Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, вебинардын катышуучулары, тынч аман отурасыздарбы? Бардыгыңыздарды ыйык Рамазан айынын башталышы менен чын дилимден куттуктайм. Бүгүнкү илимий вебинарга кош келиңиздер. Учурда Ош мамлекеттик университетинде салтка айланган илим жумалыктары жүрүп жатат. Мына ушул жумалыктын алкагында өткөзүлүп жаткан бүгүнкү илимий вебинардын ардактуу коногу Ошмунун сыймыктуу бүтүрүүчүсү, Назарбаев университетинин профессору Дүйшөн Алиевич Шаматов. Урматтуу Дүйшөн мырза, сиздин ушул илимий вебинарды уюштурууга катышканыңыз үчүн чын дилибизден ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле бүгүнкү иш-чарабызга Ош мамлекеттик университетинин ректору Кожобеков Кудайберди Капаралиевич баш болгон Ошмунун ректораты, декандар, структура жетекчилери, окумуштуулар, аспиранттар жана башка көптөгөн окуу жайлардын өкүлдөрү, окумуштуулар катышып отурат. Москвадан кесиптештерибиз, Венгриядан жана башка көптөгөн илимпоздор бүгүнкү вебинардын ишине катышууда. Урматтуу кесиптештер, вебинардын программасы боюнча Дүйшөн Алиевич илимий изилдөө усулдары деген темада баяндама жасайт. Менимче Дүйшөн мырзаны баарыбыз эле жакшы билебиз. Кыргызстандын жогорку окуу жайлары менен, анын ичинде Ош мамлекеттик университети менен дагы тыгыз кызматташтыкта иштешип, лекцияларын байма-бай келип окуп жүрөт. Сиздерге белгилүү болгондой, анын билим берүүнүн стратегиялары, билим берүүнүн изилдөө методдору, окутуунун натыйжалуулуна арналган көптөгөн илимий макалалары жарык көргөн. Борбордук Азиянын, Түштүк Азиянын жана башка өлкөлөрдөгү билим берүүнүн өнүктүрүү маселелерине арналган эл аралык илимий долбоорлорду ишке ашырган. 40тан ашуун илимий эмгектери Scopus Web of Science системаларына жарык көргөн. Индекс киршасы 8. Албетте бул чоң көрсөткүч болуп эсептелет. Учурда илимий публикациялардын сапатын жогорулатуу маселелери боюнча да изилдөө иштерин жүргүзүп жүрөт. Өзгөчө Кыргызстанда илимий публикациялардын сапатын жамааттык рецензирлөө аркылуу жакшыртуу маселелерине арналган бир нече илимий эмгектердин автору. Урматтуу кесиптештер, баяндама жасалып бүткөндөн кийин суроо жооп алышып, талкуу жүргүзсөк, ошону менен бирге вебинарга ошол алыскы жакынкы чет өлкөнүн окумуштуулардын чөйрөсү катышып отурат. Талкуу жүргүзүү үчүн жалпы аянт түзүлүп жатат. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол илим сферасындагы маселелерди талкуулап, тактап, ой пикирлерибизди айтып, ой калчап, тажрыйба алмашып, суроолорго биргеликте жооп издесек. Маселен, Кыргызстанда Scopus Web of Science системаларына илимий эмгектерди жарыкка чыгаруу азыр бардык эле окуу жайларда актуалдуу маселе боюнча калууда. Деги эле учурда илимий коомчулуктун алдында кандай маселелер турат? Билим берүүнүн, илимдин дүйнөлүк мейкиндигинин интеграцияланып жүрүп жаткан мына ушул мезгилде проблемаларды кандай аспектиде чечүү максатка ылайыктуу болот? Мына ушундай маселелердин алкагында кеңири талкуу жүргүзүп пикирлешсек, анда эмесе урматтуу кесиптештер, вебинарга активдүү катышууңуздарды чакырам. Колго түшүрүп кармардан алдын биз ошол аспиранттарга, докторанттарга жана жаштарга илимий изилдөөнү жүргүзүүнү үйрөтүшүбүз керек. Бул жерде болсо изилдөө усулдары илимий изилдөө дегенде аспирантураларда мурда азыр өзгөрүп жатат, бирок илгертен баштап Советтер Союзунда аспирантураларда Маркстын, Лениндин философиясын, анан англис тилди, чет тилди эптеп-септеп окутат элек. Бирок илимий изилдөөнүн усулдары деген сабак дээрлик жок болчу да. Жакындан бери кирди ушул илимий изилдөөнүн усулдары деген. Бирок анын дагы пайыздык эсеп менен айылганда өтө аз санда. Муну чет өлкөлүк жакшы абройлуу окуу жайлардын керек болсо окуу программанын 30% чейин илимий изилдөө деген курстар, сабактар окутулат. Менин лекциямдын акырында сиздерге Кайрат Молдашев деген бир илимпоз, жаш илимпоздун орусча которулган жакшынакай илимий изилдөө деген китебин сиздерге белек кылып берем. Ал электрондук формасы бар. Анын акырында мен өзүмдүн илимий изилдөө усулдары деген курсумдун негизги
эмесин баягы скелетин деп коелу, ошону көргөзүп кетем. Сабактарда биз эмнеге көңүл бурабыз? Биздин аспиранттар, биздин магистрант, PhD докторанттар биздин сабактан кийин эмнени өздөштүрүш керек? Бул баса белгилеп кетейин, өздөрүнүн темасын тандап алганга чейин алар изилдөө менен тааныш болуш керек. Эми кийинкини караңыздар. Изилдөө деген эмне? Эмне үчүн изилдөө жүргүзөт? Жана кантип изилдөө жүргүзөт деген үч теманын алкагында тез сүйлөйүн. Изилдөө бул негизинен оңой сөз менен айтканда суроо коюп туруп, суроого жоопту маалыматты издеп, ошол суроого жоопту издеп табуу. Эң жөнөкөй эмеси бул аныктамасы. Эмне үчүн жүргүзөбүз? 3-4 максатын койдум. Дагы сиздер башка максаты бар деп айтсаңыздар болот, бирок негизги 3-4 максаты булар. Биринчисинен билимге, илимге салым кошуу. Экинчиден, ошол болуп жаткан жагдайды өнүктүрүп оңдоо. Үчүнчүдөн, ар кандай дискуссия, саясат дискуссияларга мындай подпитка деп коебуз. Аларга маалымат берип, адамдардын ой жүгүртүсүн өзгөртүүгө таасир берүү. Акыркысы, бир огор көйгөйлүү маселеге адамдардын көңүлүн буруп, ошол маселени дагы чечүүгө салым кошуу. Ушул 4 негизги максаты бар. Парадигмаларына мен көп токтолбойм. Бул парадигмаларда негизинен тез-тез токтолуп кетсем, бул баарыңыз эмне үчүн парадигманы биринчи айтып өтүш керек изилдөөдө? Сиздин кандай изилдөө жүргүзгөнүңүз, сиздин кайсыл парадигмадан турганыңыздан байланыштуу да. Эгер сиз позитивизм парадигмасында болсоңуз, сиздин изилдөөңүз жалаң эксперименттер менен, анкета жана строгий эмелер менен болот да, статистика жана башка менен. Постпозитивисттер болсо, ошол эле анкеталар жүргүзөт, эксперимент жүргүзөт, бирок дагы булар структуралык интервьюларда кошуп коюшат. Критикалык теориядан жактоочулары булар болсо диалектический, жанагы бир көйгөйлүү маселе бар, бул социалдык маселе бар, ушуну чечишиң керек деп изилдегендер. Ал эми акыркысы болсо конструктивисттер, булар болсо диалектический изилдөө жүргүзгөндөр. Мен муну жердеги көп эле токтолбостон, муну бир мисал менен гана түшүндүрүп кетейин. Кийин эгер суроо болсо мен өзүм да жооп беришке аракет кылайын. 4 парадигманы мына бир балыктын жанында балыкчы менен балыктын болгон мамилеси жөнүндө айтайын. Позитивисттер сууга түшпөйт, балыкты сырттан байкап турат. Эгер сууга түшсө, алар балыктын жашоосуна, эки жака жылып жүрүүсүнө таасир берип коем. Мен сыртта турушум керек, балыкка аралашпашкым керек деп туруп, позитивист болуп туруп изилдейт булар. Ал эми постпозитивист балыкчы болсо, ал акырын карап байкап турат дагы, ошол эле учурда балыктарды топтоп деп коелу, эми мындай метафорически айтып атам мен. Алар менен фокус группа же болбосо выборка кылып туруп интервью жүргүзүп коет. Критикалык теорияда болсо, балыкчы сууга кирет дагы, балыктардын жанына барып, ай силер аябай ылай сууда жүрөсүңөр го, ден соолуңар эмне болду, могу жака жүрүпсүңөр болбойбу деп туруп балыктар менен маек курат экен. Акыркысы конструктивизм болсо, ал дагы сууга түшөт дагы, балыктардын жанында жүрүп, чогуу сүзүп, алар менен маек куруп, ошентип изилдөө жүргүзөт деп туруп элестетип коелу. 4 парадигмадагы изилдөөчү изилдөөнү 4 түрдүү жүргүзүп калышы мүмкүн. Азыр эми өзүңүздөр ойлонуп айтышыңыздар мүмкүн эле. Азыр мен сиздерге уруксат берип сүйлөңүздөр десем дагы мен микрофонумду жоготуп койбойн, ошого тез уланта берейин. Кайсыл ушул парадигма сизге жакыныраак, өзүңүздөр чечим чыгарып жазып отуруңуздар. Сиздин изилдөөңүз кайсы парадигмага жакын болушу мүмкүн жана эмне үчүн? Азыр эми мен сиздерге азыр ушул тапшырманы берейин. 6 могу жерде 6 этапты көрүп атасыздар. 6 этапты, изилдөөнүн 6 этабын мен атайын баш аламан кылып туруп аралаштырып салдым. Эгер сиздер ойлонуп туруп, биринчи этабы эмне, экинчи этабы эмне, акыркы этабы эмне деп туруп бир өзүңүздөр иретке түшүрүңүздөр. Анан кийин бир аз кичине 2-3 мүнөт маек кылабыз. Сиздерге 2 мүнөт убакыт берейин. Ушуну номеринен белгилеп коюңуздарчы. Эмнеден башталыш керек, эмне экинчи болуш керек жана үчүнчү. Суроо түшүнүктүүбү? Инструкция. Түшүнүктүү агай, бирок биз кантип белгилейбиз? Өзүңүздөр эле мынтип жазып, өзүңүздөргө ручкаңыз менен жазып отуруңуздар. 1 мынау, 2 мынау, 3 мынау деп өзүңүздөр жазып отуруңуздар. Бул жака эмес. Бул ушул изилдөөнүн мындай өзүнчө этабы болуш керек да, бирөөсүнөн кийин башкасы, башкасынан кийин башкасы өзү мындай последовательность болуш керек, а? Деятельность научно-исследовательская этапна, да, ошонун этабын постепенно коюп коебуз, агай? Ооба, постепенно эмне биринчи болуш керек изилдөөдө, экинчи эмне, үчүнчү деп туруп. Ана эми анда мен бир экөөңүздөргө уруксат берейинчи, ушул жерден эки мугалимден, эки коллегадан сурайлычы. Гүлжамал эжеге өзүңүз ошол жердеги адамдар кол көтөрөбү же тиги жака жазып атышабы? Кана айтып коюшсунчу. Биринчи эмнеден башталыш керек? Элнура. Кимиңиздер айтасыздар, урматтуу аспиранттар? Уруксат этесизби, Гүлжамал эже, я попробую. Да. Сүйүт айта бер. Можно попробовать? Да. Да, Сүйүт. Убакыт үнөмдөңүздөр тез.
азыркы учурда Каныша Хамитовна менен как раз ушул темалар боюнча сабак өтүп аттык элек акыркы мына күндөрү. Ошондо менин түшүнүгүм боюнча биринчи пункттан мы должны цель исследования определить. Макул, биринчи макул, экинчи? Экинчиси проблему Үчүнчү? выявить, какую проблему будем. Хорошо, үчүнчү? Анализ, интерпретация данных предмета исследования, объекта исследования. Эжеке кое турасыз, башка бирөөдөн сурайын, ушул жерде бир аз түрмөс болуп калды, башка бирөөдөн. Себеби азыр угуп алып, ушундай болот экен деп калышпасын биздин коллегалар. Макул. Башка бирөөңүздөр айтыңыздарчы. Мен айтып койсом болобу? Макул, атыңызды айтып, кыска тез. Нуркасым Аркабаев. Биринчи выявление проблемы исследования. Эң сонун. Андан кийин обзор литература. Эң сонун. Андан кийин ошо литературалардан сбор данных. Определение цели. Определение цели исследования, анан обзор, сбор данных. Андан кийин анализ и интерпретация данных. Акырында? Акырында отчет и оценка исследования. Эң сонун. Мына коллегалар, биринчи проблеманы аныктап алабыз. Эмне деген проблеманын тегерегинде изилдөө жүргүзөм. Анан адабиятты талдайбыз. Азыркы агайга чоң рахмат, Эжекеге да аракет кылган чоң рахмат. Ушунча адамдардын көзүнчө корпустан чыгып айттыңыздар. Эмне үчүн адабиятты экинчи коюп атабыз? Кимиңиздер айтасыздар? Кыска айтыңыздар. Адабият экинчи болуш керек. Эмне үчүн? Адабиятты талдоо. Адабият аз болсо, это трудности будут возникать. Исследования на адабият аз болсо, трудности будут. Это одна причина, но не основная. Не-не-не. Преемственность. Это изучение. Если ранее были какие-то исследования по этой проблеме, нам есть на что опираться. Вот отлично. Да, литературный обзор делается для того, чтобы выявить, что было сделано и что не было еще сделано. И как на ранние исследования, ошондон дальше шаги предпринимать. Айбай сон. Анан максатты аныктап алабыз. Максатыбыз адабиятты талдабасак, максатыбыз келип чыкпайт. Анан маалыматты топтойбуз, ар кандай инструменттер менен кийинчерээк айтабыз, аны анализ кылабыз, анан отчет жазабыз. Бирок карап көрсөңүздөр, ушул жерде адабиятты талдоо дегенде экинчи этап менен бүтүп калбайт. Мен мындай жаңылыш түшүнүк берип койбойн. Адабиятты талдоо экинчи этапта болот, бирок ал маалыматты кийинчерээк анализ кылып атканда дагы адабиятка сөзсүз кайра келесиздер. Менин тапканым адабият менен окшош бекен же башкача экен? Адабиятка эмне деген салым кошуптам деп туруп кайрадан да кайра келебиз. Балким Кыргызстанда мындай башкача үйрөтсө керек, бул эл аралык тажрыйбада ушинтип окутабыз биз. Ар бир этабына мен токтолбой эле коеюн. Менин слайдтарым болот, сиздерге келе калуучулар үчүн кийинчерээк жөнөтүп коебуз. Ар бир этабын кыскача таанышып аласыздар. Эми изилдөөнүн эки негизги түрү бар. Аны мен көп деле токтолбойн. Эки түрү болгондо эксперимент түрү бар. Анан эксперимент болбогон түрү бар. Эксперимент түрү бул атайын жанагы контролдук эмени, лабораторный условияны түзүп, контролируемый жанагы эмени тандап алып, жана аны менен кое X жана Y деген экөөнү салыштырып, анан бир интервенция мындай өзгөрүү киргизсек, экөөнүн болгон тиешесин аныктап, жыйынтыгын чыгаруу атайын бул өтө жакшы методдордун бирөөсү. Бирок эксперимент бул жалгыз эле метод эмес, баарыңыздар билесиздер. Эксперимент болбогон методдорго кайсылар кирет? Бул опрос, интервью, тарыхый изилдөө, же болбосо вторичный анализ данных. 1,5 статистикалык изилдөө жүргүзсө, ошону отуруп алып изилдесеңиздер, анда ушуну анализдеп коебуз да. Ушуга окшогон көптөгөн эксперимент жок эле изилдөөлөр дагы бар. Азыр эми мынау сандык жана сапаттык изилдөөлөргө көп токтолбой эле коеюн. Эми негизинен айырмасы ушул экөөнүн жанагы позитивист менен постпозитивисттер көбүнчө сандык изилдөө жүргүзөт. Ал эми интерпретивист менен же болбосо жана конструктивист менен теориянын немеси жактоочулары бул көбүнчө сапаттык изилдөө жүргүзөт. Буларга көп токтолбой эле коеюн. Негизинен мага эң жаккан акыркы учурда ортодогу мына mixed methods деген аябай жагып атат. Себеби mixed methods деген бул смешанный. Сиздер сандыктагы, сапаттыктагы. Себеби эки методдо өтө күчтүү болгону менен экөөнүн да кемчилиги бар да. Сандык методдо сиз чакан гана ток менен сүйлөшүп атасыздар да, выборка менен. Анан маселенин тереңине бара албай, жок, кечирип коесуздар. Сандыкта көп адамдар менен маек курасыздар, анкета кыласыздар дагы, маселенин тереңине бара албай каласыздар. Ал эми сапаттыкта болсо, аз эле сандагы топ менен маек курасыздар, интервью кыласыздар дагы, маселенин тереңине барасыздар. Бирок мындай ахват болбой калат да. Ошон үчүн эң акыркы учурда көптөгөн илимпоздор mixed method, смешанный методду көбүрөөк колдонуп атышат. Ал эми теманы кайдан табабыз? Кантип табабыз эми? Теманы
Азыр кантип табабыз десе, мен илгерки өзүм окуган учурда эстеп атам да, илгери теманы тандаш үчүн, эгер сиздер жанагы бакалавриат программасын окуган болсоңуздар, кафедранын жанында тизмеси жазылып коет эле, ошодон барып туруп, мисалы үчүн ошодон бирөөсүн тандап алат элек, дипломдук ишти жазам деп туруп. Анан аспирантурада мен азыр кандай экенин билбейм, теманы кантип тандаш керек экенин. Бирок биздин докторантурада, PhD'де мындай кылабыз. Биздин докторанттар 1 жыл окушат, 1 жыл окугандан кийин жанагы окуу учурунда атайын метод исследование сабакта алар research proposal деп коюлат, жанагы изилдөөнүн долбоорун жазат, ошондо темасын аныктайт дагы. Аны дагы жанагы жетекчи менен 1 жылдан кийин жетекчи бөлүнүп берилгенде, жетекчи экөө аябай катуу талкуулашып, ошол темада калалыбы, же башка темада калалыбы деп туруп, ошол темага келишет. Бул жерде кандай өзгөчөлүк болуп атат? Теманы жетекчи өзүнүн чөнтөгүнөн бербейт. Кээ бирде мындай жетек аспиранттар келип калат мага, агай бир тема берсеңиз деп туруп. Тема жетекчинин чөнтөгүндө болбойт. Тема ошол изилдөөчүнүн өзүнүн кызыккан темасы болуш керек. Ал ошол кызыкып, ошол темага чын дили менен берилген тема болуш керек. Теманы изилдеген тапканда дагы бул темалар жөнүндө сөз болгондо мындай кылабыз да. Теманы бул жалпы темадан бул проблема изилдөөнүн проблемасына барабыз да, максатын аныктап, анан конкреттүү бир изилдөөнүн суроосун так коюп алышыбыз керек, коллегалар. Бул жерде мынау карасаңыздар, бул мен ушул былтыркы жылдын октябрынан баштап декабрга чейин окуткан сабагымда бир мисал келтире келдим да, ушул азыркы мен айткан нерсени жакшыраак жеткизип бериш үчүн. Темага дистанционный обучение деген болсом, азыр эми ошол учурдагы тема деп коелу, азыр буну өзгөртүшүм мүмкүн да. Тема, изилдөөнүн темасы дистанционный обучение, проблемасы ошол дистанциялык окуу программасында студенттердин жетишпегендиги, аздыгы болуп атат. Максаты эмне үчүн студенттер аз жазылып дистанционный обучениеге катышпай атат, ошону аныкташым керек. Ал эми изилдөөнүн суроосу студенттердин дистанциондук окууга болгон табити, кызыгуусу жана эмне деген факторлор аларга жолтоо болуп атат, жана пайда берип атат деген ушул мен изилдөөнүн темасын, изилдөөнүн суроосун коет элем да. Ушундай кылып туруп, жалпы темадан мен конкреттүү суроого келип калдым. Эми кайдан келебиз? Кантип биз изилдейбиз? Кайдан алабыз теманы, жакшы теманы? Жакшы тема жетекчинин чөнтөгүндө болбойт деп кайрадан айттым. Ошондуктан мынтип ойлонобуз да, бул тема азыркы учурда эң көйгөйлүү актуалдуу маселе кандай болуп атат? Массалык маалымат каражаттары эмне деген маселелерди талкуулап атышат? Мамлекеттин ушул жөнүндө саясаты кандай болуп атат? Ошондой эле журналдардан окусак, кайсы теманы эме кылыш үчүн, тандаш үчүн. Ошондой эле сиздер мындай жетекчи менен сүйлөшкөндө дагы жетекчи ушул теманы изилдесе болот, мына теманы изилдесе болбойт деп туруп сиздерге кеңешим берет. Бул жерде мен 1-2 тапшырмам бар эле. Убактыңыздарды экономдоп, буну жөн эле слайд менен жөнөтүп коем, сиздерден сурабайм азыр. Эми суроонун, изилдөөнүн суроосу деген эң өзгөчө маанилүү да. Изилдөөнүн суроосу жакшы болбосо, изилдөө жакшы болбой чаржайып болуп калат. Бул изилдөөнүн суроосун так анык коюп алганда, анан изилдөө мындай шар жүрүп кетиши мүмкүн да. Бул мына жерде караңыздар. Изилдөөнүн суроосу кандай болуш керек? Алар анык болуш керек, түшүнүктүү болуш керек, анан анын үстүнөн изилдөө жүргүзө ала турган болушубуз керек. Ошол биздин сурообуздун теория менен да байланышы болуш керек. Эгер 2-3 суроо болсо, бири-бири менен да байланышы болуш керек да. Анан биздин сурообуздун негизинде мен илимге салым кошо аламбы, кичинекей болсо да деп ойлоно турган суроо болуш керек. Акыркысында темаңыз өтө эле жар-жай жалпы эмес, же өтө эле узкий эмес, мындай изилдөө жүргүзө турган тема болуш керек. Ал эми муну экөөнү өткөзүп жиберейин. Маалымат топтоо. Баары угултабы, урматтуу коллегалар? Угултат агай. Маалымат топтоо дегенде маалымат топтоого чейин мен выборканы айтышым керек эле, выборканы айтпай эле койдум. Кийинки жолукканда да айтарбыз. Выборка жүргүзүүдө, выборка деген ошол биздин респонденттер. Алардын саны канча болуш керек? Канча адам менен анкета алышым керек? Эгер мен анкета эмес, жалгыз интервью менен жүргүзсөм, канча адам болуш керек деген өзүнчө теориялары бар. Ошолорду жакшы түшүнүп туруп, анан ошого обоснование кылыш керек. Себеби кийин защита учурунда бирөөлөр сиздердин эмеңизди ушул выборкаңыздагы сурашы мүмкүн да, кантип эле сен выборкаң менен ушундай эмени таап алдың депчи. Анан маалымат топтогондо интервью болобу, опрос болобу, байкоо жүргүзүү болобу, фокус группабы, экспериментпи, ушул инструменттердин жардамы менен биз маалымат топтойбуз. Азыр эми ошолордун баарына токтолууга бүгүн убакыт мүмкүнчүлүк жок. Бирөөсүнө гана кыскача токтолоюн, анан бир ушул интервью суроолорунан бир мисал менен аягына чыгарам. Интервью бул эң изилдөөчүлөрдүн, дүйнө жүзү боюнча изилдөөчүлөрдүн эң көп колдонгон инструменти. Кыргызстанда көбүнчө журналисттер гана интервью кылып калат, бирок ушул биздин илимпоздор дагы көбүрөөк изилдөөчү интервью жүргүзсө аябай жакшы болот эле. Мен кээ бир жакшы агайларыбызды билем, этнографтар, алар интервьюну аябай көп колдонушат. Бирок интервьюну жалгыз эле этнограф эмес,
башка бардык тармак педагогика болобу, социология болобу, бардыгы интервьюну мыкты өздөштүрүп алса, аябай жакшы жыйынтык берет да. Бирок интервью деген бул көрүнгөн эле отуруп колуна диктофон алса эле интервью жүргүзө бербейт. Бунун дагы өзүнчө чеберчилик талап кылган жагдайлары бар. Мен ошонун баарына токтоло албайм бүгүн. Бир эки үчөөнө гана токтолоюн. Бирөөсү кайда интервью жүргүзүш керек. Интервью жүргүзүш үчүн негизги бир принциптердин бирөөсү бул ыңгайлуу жана тынч жер болуш керек. Ыңгайлуу сиз үчүн, бирок сизден дагы маанилүүрөөк респондент үчүн эң ыңгайлуу жер болуш керек. Анан тынч жер болуш керек, ага сиздерге эч ким жолтоо болбош керек. Себеби изилдөөдө бир этика маселеси бар, конфиденциальность и анонимность дегенде. Эгер сиздер адамдар ал жака бул жака өтө турган жерде отуруп алсаңыздар, анан да сиздердин ошол интервью берип жаткан адамыңыздын мындай идентификациясы ачык болуп калат, ашкере болуп калат, аны жашыра албай каласыздар. Мен докторанттарыман сурап калам да, кээ биркилер магистранттарыман эң удобный жер болуш керек. Ал сиздин изилдөөңүз эч кимге зыян болбош керек, эч кимден коркпош керек. Кайсы жерде уюштурасың десем, мен бир-эки магистрантым жазып коюптур жанагы эме долбооруначы. Мен мектепте эмес, мектептен сырткары кафеге алып барып, ошол жерде интервью алам мен респонденттен дептир. Эмне үчүн десем, менимче ошол жер аябай тынч жана уютный, эч ким жолтоо болбойт дейт. Анан мен ага жооп жазып койдум. Ал сенин пикириң, ал сенин оюң. Сен ошону респонденттин өзүнөн сура. Балким ал кафеде кайрадан коркор. Балким ал кыз келин болсо анын күйөөсү урушар. Ошондуктан респонденттин өзүнөн сураш керек, кайсы жерде интервью жүргүзөм деп туруп. Анан дагы эгер мугалим менен интервью алып атсак, же болбосо университеттеги декандын кабинети бош болуп, декандын кабинетине кире койсок, анда дагы эң ыңгайлуу, эң жакшы жагдай болбой калат. Себеби декандын кабинетине киргенде ар бир окутуучу башкача сезимде болот. Ошону да эске алып койсок. Эң негизгиси ошолордуна токтолдук. Жана ал жерде аудио записке эч ким жолтоо болбош керек. Интервью жүргүзгөндө дагы бир нерселер, бул пункттарга көңүл буруп коелу, урматтуу коллегалар, кесиптештер. Интервью жүргүзгөн адам суроо бериш керек. Ошол учурда утуру респондентти карап тиктеп туруш керек. Ошол учурда аудиого запись кылып атат, анан дептерге да жазып атат. Көрдүңүздөрбү? Бир учурда 5-6 нерселер менен алып болуп атасыздар. Анан кийинки суроону ойлоп атасыздар. Анан укпай эле баягы суроо жаза берсеңиздер, анда респондент дагы кызыгып кетип калат. Ошондуктан аябай үйрөнүш керек. Интервью кийинки суроону, бул суроого жооп берип койгон болсо, кийин кайсы суроону берейин, бардыгын алып барыш керек. Анан дагы эгер запись кылганы уруксат бербей койсо эмне кыласыздар? Запись, эгер сиздер интервьюга уруксат сурадыңыздар да, жөн эле бекитип, диктофондун чөнтөгүн салып алып туруп запись кылганга болбойт. Интервьюда сиз респонденттен сурап атасыздар да, этика боюнчачы. Мен ушу запись кылам, себеби мен үлгүрбөй кеткен бардыгын жазганы, ушул записти кийинчерээк барып алып туруп, кайрадан угуп, анализ кылышым керек деп туруп, сиздер респонденттен сурадыңыздар да. Бирок сизден респондент уруксат бербей койду. Жок, жазбай эле койчу. Озеки эле деди да. Ушуга эмне кыласыздар? Ушундай жооп болуп калса. Кимде кандай ой бар? Өзгөчө аспиранттар гана? Тетрадька эмелерди ключевые слова жазып калыш керек деп ойлойм. Өтө сонун. Ошого дептерге тез жазганды үйрөнүңүздөр. Жана ключевой сөздөрдү кыска жазганды үйрөнүңүздөр. Бирок бир жаман жагы, тез жазсаңыз дагы өтө кызыктуу, маанилүү сөздөрдү мындай эсте калбай калат да, тез жаза албай каласыз. Ошого мен респондентке барып түшүндүрүшкө аракет кылат элем. Бул сиздин интервьюну мен эч кимге көргөзбөйм. Кепилдик берем, бекитип коюп компьютерге пароль коюп коем. Аны коркпоңуз деп туруп ишендирип алып, ынатып алып, анан кийин жазышка аракет кылам. Эгер такыр эле болбосо, анда алардын укугун сыйлап туруп, мен дептерге тез жазганды үйрөнөм. Дагы бир нерсе. Интервью алып атканда угуш керек экен, кайра угуш керек экен. Мен ушу студенттериме айтам, сиздердин кийин транскрипт алып келгендечи, мен бардык студенттер менен барып алып чогуу интервьюсуна катыша албайм. Бирок мага алып келгенде бир транскрипцияны көргөзчү дейм. Интервьюнун жана жазылган эмесин, үлгүсүн. Көргөзгөндө жанагы суроолорго караганда жооптор абдан көп, жанагы бай, ар кандай сөздөргө мындай бай болсо, анда аябай жакшы болгон экен. Сен өзүң эле сүйлөй бербей, респонденттерди сүйлөткөн экенсиң, ошого жакшы суроо берген экенсиң деп туруп мактайм. Анан бир маселе бар. Эгер сиздин респондент темадан чыгып эле талаалап кетсе, кээде ушундай болот да. Кээде бирөө бардыгыбыз деп темада эле сүйлөй бербейбиз. О, талаалап алыска кетип калды, бир 5 мүнөт сүйлөп койду. Ошондо эмне кыласыздар? Кантип кайра алып келесиздер? Мен ойлойм, жумшак сүйлөп, токтотуп туруп, бир аз анан кайрадан напомнить, наверное.
Абдан туура. Эч качан сиз туура эмес сүйлөп атасыз, сиз талалап кеттиңиз деп айтсак, ал капа болуп калат, Ошондуктан жумшак сүйлөп, рахмат деп, анан башкача суроону өзгөртүп туруп, кайра өзүнүн интервьюнун угуна алып келсек болот. Анан дайым эле кээде ушул кайра эле жазган суроолорду карай бербестен, интервью суроолорун жаттап койгонубуз жакшы. Мындай башыбызда да болсун, бул жакта бир көз таштап коебуз, бирок баягы өзүбүз билген ирети менен суроону бере беребиз. Анан урматтуу кесип эмоцияны контролдошубуз керек. Өзгөчө негативный. Же болбосо баягы жоопко жараша бакыр болбосом капа болсок, ал адамга да таасир берип коебуз да. Ошон үчүн мындай мүмкүн болушунча эме кылып эмоцияны мындай нейтральный кармашка аракет кылыш керек. Себеби бир нерсе сүйүнүп кетсек, жана балык кармагандай сүйүнүп кетсек, баягы интервью берип аткан адам дагы мындай жөн сүйлөп карап калганда, чото мен кызыксыз айтып атат окшойм деп туруп, сизге ушул дагы сүйүндөп деп туруп, сиздин ошо реакцияңыз анын жооп бергенине анын дагы бирөө убакытты дагы дайыма чувствовать этип туруш керек. Дагы ошол учурда жанагы отложите ваши преждевременные выводы дегенде өтө алдын ала кээ бирде жыйынтык чыгарып коет да, кээ бир эмелерчи илимпоздор. Алдын ала жыйынтык чыгарып туруп, жыйынтык чыгарганыбыз биздин маалымат топтообузга жолтоо болот да. Ошондуктан жыйынтыгыңыздарды кое туруп, ошол маалыматты топтоп, анан жыйынтыкка келиш керек дейм да. Бул менен белгиленди карагыңыздарчы. Ушуну мен аягым бир мисал, эки мисалды келтирип да бүтүрөм. Бул респондент кээде туура эмес сүйлөп койду дейли. Сиздин пикириңиз боюнча. Туура эмес сүйлөп койгон болсо, туура эмес фактын айткан болсо, туура эмес нерсе айткан болсо, аны ошол жерде оңдобоңуздар. Ошол жерде өзүңүздөрдүн билимиңизди көргөзүп, жок, сен туура эмес нерсе айттың деп туруп. Себеби интервью ал илимпоздун билимин көргөзө турган момент эмес. Интервью учурунда биз маалыматты топтошубуз керек негизинен. Албетте, баягы башкача суроо берип, ошону тактап алсак болот, бирок респондентти катасын таап, анын ордуна коюш туура эмес болот. Акыркы эмелеримде жанагы интервьюнун суроолору кандай болуш керек? Интервьюнун суроолору жанагы интервью учурунда кээде мен ушу жаш илимпоздорго эме кылам, сунуш кылам. Алар мындай акылдуу суроолордон түзгүсү келет да. Акылдуу суроо жөнөкөй болот. Жөнөкөй суроону түзгөнү аракет кылыш керек. Анан дагы ооба же жок деген жооп бере турган суроолорду түзбөш керек. Дагы бир маселе 3, 4, 5, 6 суроону бир коюп туруп, анан кийин кана кайсын каалаганыңа жооп бергин деген дагы максат. Бир суроо берип, жооп алып, бир суроо берип, жооп алганы жакшы. Анан наводящий вопрос, жетелөөчү суроолорду берүү туура эмес. Мага ушу бир мисал бериңиздерчи, эки мисалбы. Жетелөөчү суроо кандай болушу мүмкүн? Кайсы тармактан болсо да бере бериңиздер. Кайсы суроо жетелөөчү суроо болушу мүмкүн? Жетелөөчү суроого мисал бериңиздерчи. Сизге өзүңүздүн жумушуңуз жагабы деген суроо да, например. Жок, ал суроо атасыз. Жетелөөчү суроону ушуну жетелөөчү суроо кылайынбы? Сиздин жумушуңуз аябай жакшы, ошо жөнүндө айтып бериңизчи. Көрдүңүзбү? Сиз андын жарым жообун жооп берип коюп атасыз. Ал жөн сурабай эле аны ага мынтип наводящий жетелеп коюп атасыз да, ошондой суроо берилбесин. Мына мисалы мен азыр 2 мисал, 3 мисал келтирем, бирок аны эч жакка чыгарбаңыздар. Себеби бул мурдагы сөзүнүн бир мамлекетинен мага чогуу изилдөө жүргүзөбүз деген 1-2 илимпоз чыгып калды эле. Алардын суроолорун көрсөм, мындай өтө эле мындай мен кошулбай турган изилдөө экен да. Мен ачыгын айткан жокмун, ал учурда мындай изилдөөбүз эмебиз дагы долбоор. Мен мындай изилдөөгө катышпайт элем. Суроолорун мен берейин азыр. Окуңуздарчы өзүңүздөр. Илимий публикация жасоо абдан маанилүү. Өзгөчө Кыргызстанда илимге салым кошуубуз керек. Биздин макалалар жөн эле жанагы полкаларда чаң басып турбаш керек. Бирөөлөр окуш керек. Ошону эртең мен мындай дагы вебинарымда айтып өтөм. Публикация жасоодо дагы эмне үчүн жана индекс Хирша же болбосо импакт факторду киргизген? Себеби жөн эле адамдар публикация кылгандан кийин анан чаңга коюп койбосун. Ошону бирөөлөр окусун деп туруп ошондой элементтерин киргизген да. Бирок коллегалар, илимий публикация чыгаруу үчүн баарыбыз изилдөө усулдарын мыкты билишибиз керек. Аны изилдөө жүргүзгөн мыкты адистерди окутуусу зарыл. Акыркы сөзүм кайрадан башынан баштап биринчи дагы айткан элем, күчтүү изилдөө болбосо, күчтүү публикация болбойт. Мен 1-2 мамлекеттерге барганда, алар менен сүйлөшүп калсам, мурдагы союз мамлекеттерине. Ал жердеги илимпоздор айтат, "Кел чогуу публикация кылалы" дейт. Мен аларга айттым, "Биринчи изилдөө кылбайлыбы" десем, алар кызыкпай атат да. "Изилдөө кылбай эле публикация кылалы" дейт. Мен ошондой нерсени мен эме кылат элем. Эгер сизде өтө жакшы изилдөө көп болсо,
көптөгөн публикацияңыз болот. Эгер изилдөөңүз жок болсо, публикацияңыз күчтүү болбой калат деп туруп ушул жерде точка коём. Суроолор болсо жооп беришке аракет кылайын. Рахмат. Дүйшөн Алиевич, абдан маанилүү, мазмундуу баяндамаңыз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Абдан көп материалдарды аз убакытта жеткиздиңиз. Мен суроону өзүм баштайын, андан кийин биздин окумуштууларыбызда, аспиранттарыбызда суроолор аябай көп болуш керек. Урматтуу Өзгөчө аспиранттарга мүмкүнчүлүктү көбүрөөк берели. Урматтуу вебинардын катышуучулары, эгер сурооңуздар болсо кол көтөрсөңүздөр. Менин биринчи суроом мындай. Дүйшөн Алиевич, сиз мына азыр ошмунун бүтүрүүчүсүз, өзүңүз ошол Союз мезгилинде билим алдыңыз, андан кийин чет өлкөдө окудуңуз, Борбордук Азия, Түштүк Азиянын, Евразиянын мамлекеттеринин билим берүүсүн абдан жакшы изилдедиңиз. Ошол багыттагы бир топ иш аракеттерди камтыган ошол долбоорлорду дагы ишке ашырдыңыз. Эми азыр ошол постсоветтик өлкөлөрдүн ичинен биринчи болуп ошол дүйнөлүк илим системасына өтүп бара жаткан дейбизби, эми так өттү деп айтканыбыз балким этирээк болор. Өтүп аткан ушу Казакстанда иштеп жатасыз. Мына ошондогу өзүңүздүн пикирлериңиз кандай эле? Мына мисалы үчүн Россия азыр деле турат, мындай ошол аспирантура бардыгын параллельно алып кетип атат. Сиздердеги илим критерийлери кандай? Сиздин оюңуз боюнча? Мына менимче Кыргызстан менен Казакстандын азыр мына өзүңүз жарыялаганда көрдүк, көп критерийлери окшош экен макала чыгаруу жагынан. Өзүңүз ушу кайсыл маселеде көбүрөөк чектелген деп эсептейт элеңиз эки өлкөнү салыштырганда? Бул бир. Экинчиси, азыр мына мен башында айтып кеттим, жакшы, албетте жакшы эмгек, жакшы системага, мыкты системага жарыкка чыгыш үчүн ал мыкты талаптарды аткарып, ошол мыкты публикация болуш керек да. Айрыкча мына Web of Science менен Scopes эмгектерди жарыкка чыгарууда ушу негизги талаптар жөнүндө дагы сиздерде тажрыйба бар, өзүңүздүн мына 40тан ашуун макалаңыз жарык көрүп туруп, мына ошолор боюнча дагы бөлүшө кетсеңиз. Рахмат. Макул. Мен башында да айтып өттүм эле, уруксат этсеңиздер, экинчи суроого убакытты экономдоп, экинчи суроого эртеңки вебинарымдын дарегинде берип коюшат, ошол жерде жооп берейин. Себеби мен өзгөчө сурандым эле. Бүгүнкү темабыз публикация жөнүндө азыраак болсун. Публикацияга чейинки жакшы изилдөө кылып алсак, анан ошонун кийинкисинде өзүнүн этап бар да. Биринчи изилдөө жүрүш керек, анан публикация. Эртеңки вебинарым ошол темада болсун. Ал эми Казакстанда эмне өзгөрүүлөр болуп атат, эмне алдыга жылуу же болбосо мүчүлүштөр болуп атат, бул жакта дагы мен кыйла аралашып жүрөм. Казакстанда дагы мындай алдыга кеткен жакшы жактары дагы бар, анан проблемалар деле бар. Бирок алдыга кеткендердин мен бирөөсү ушул эме деп эсептейт элем. Бул жакта коркпостон эле мындай алдыга чыгынып туруп, PhD системасын киргизип алышты. Эми бизде Кыргызстанда азырынча мындай Россияга окшоп эки ара болуп турабыз. Бизде жанагы стратегия развития дагы мисалы үчүн магистратурага чейин алып келип туруп, анан магистратурадан кийин анан эки тарап кетип атабыз да. PhD деле боло берет, анан аспирантура деле боло берет. Балким боло береттир. Бирок эртең Кокустан Россияга азырынча өтпөйт. Эгер Кокустан Россия өтсө, Кыргызстанда эртеси өтөт деген да пикир бар да. Ошол системага. Себеби Россиядан башка көп эле мамлекеттер ушул эл аралык системага, бул Американын эмес, Англиянын эмес, дүйнөлүк системага өтүп атат да, ошол 3 этаптуу жанагы PhD-гечи. Эми ал талашып, мен менен бул жерде көп талаша турган агайлар болушу мүмкүн, ал темасын козгой эле коеюн. Бирок кантсе дагы сапаттык жагын айтканда, ушул мен көбүрөөк басым жасайын, макул аспиранттар боюнча Кыргызстанда кала берсин. Бирок ошол аспирантурада өтө сапаттуу түрдө ошол сапат аспирантурада 30%га чейин изилдөөнүн методу деген сабактар кирсе, аны сабактарды дагы өзү изилдөө жүргүзгөн агайлар окутса, Казакстанда ушул тарапта бир аз иштер болуп туруп, жанагы атайын чет өлкөлүк адистер менен да байланышып, окуу программасында окуу методдор деген сабактар да кирип атат. Анан жанагы бул жакта баягы эмеде слайдтан көргөзүп койдум го, Казакстанда публикациялардын саны кескин түрдө өтө секирик жасап аябай жакшы болуп атат. Бир башка Борбордук Азия мамлекеттерине караганда чет өлкөдөн аябай аракет кылып публикация кылып атышат. Арасында аябай жакшы абройлуу журналга чыгаргандары көп, бирок көпчүлүгү жанагы фиктивный, коммерческий, хищный журналдарга чыгаргандар да көп маселе болуп атат. Канча деген акча Казакстандагы аспиранттар, докторанттардын акчасы бекер чет өлкөгө чыгып кетип атат да, көйгөйлүү маселе ушундай болуп атат. Бирок жакшы жагы адамдар аракет кылып ушу эмени илимге салым кошуш керек экен. Эгер чет өлкөгө макала чыкканда кээде ойлоп каласың да, бизде эмне айырмасы бар? Чет өлкөнүн макаласында, журналдарында атайын талаптары бар. Макалаңызда методологиясы болуш керек. Жакшына мындай талаптарга жараша макала жазыш керек деп туруп. Ошондой нерселерди биздин жергиликтүү журналдарга жайылтышыбыз керек да. Жергиликтүү журналдарда дагы бир нерсени жайылтышыбыз керек.
жанагы коллегиальный слепое рецензирование. Редактор өзү рецензия кылбай, адистер рецензия кылса, ошондо дагы макалалар сапаттуу чыгып, биз жалаңында чет өлкөдөн чыгарабыз дебестен, Кыргызстандын өзүндөгү абройлуу журналдарга чыгарып алат да. Кыргызстанда журналдар ошол абройлуу болуп туруп, жогорку сапаттагы качестводагы эме макалалар чыкса деген. Ушул жерден токтотуп турайын. Дагы суроолор болсо, жооп бериңиз. Рахмат чоң. Сурооңуздар болсо кол көтөрсөңүздөр. Же бере бериңиздер, эгерде микрофондоруңуздарда үн берилген болсо бере бериңиздер. Кимде суроо бар? Барын ачып кое бериңиз эми. Да, урмат агай. Да. Сурооңуздар болсо бере бериңиздер. Бере бериңиздер. Мен берсем болобу? Ооба, катуураак сүйлөңүз. Агай угулуп атабы, жакшы эле? Ооба, болду. Мен төмөнгүдөй суроом бар эле да, азыр ушул изилдөө багытында эң престиждүү изилдөө кайсы багытта болуп атат? Мисалы үчүн азыр Казакстанда ошол эң престиждүү изилдөө, эң алдыга жылып аткан изилдөө кайсы багытта, ошол боюнча айтып койсоңуз. Ооба. Макул. Өзү бул маселе дагы мындай дүйнөдөгү ар кандай изилдөө тармагына байланыштуу. Мисалы үчүн жана Impact Factor же Ринске окшогон журналдарда дагы жана Hirsch индекс Hirsch скопустары жогору болгон. Бул эмеге багытка байланыштуу. Бул суроого Казакстанда дагы жалаң жана техника илимдери, же болбосо медицина, нанотехнология ушул тармактар аябай популярный болуп туруп, ал жакта макалаңыз өтө жогорку жанагы эме бал менен скопустка кире алат да, ушул багыттарда. Рахмат. Мейлиз. Сурооңуздар болсо Ишен агай, саламатсызбы? Саламат. Такал Ибраимова. Да, бир жолу сизге рахмат айткым келип турат. Бүгүн уюштурган бизге катышып, биз үчүн айтып берип аткан маалыматтарыңыз жөнүндө. Мен сиздин макалаңызды окудум эле, жана peer review жөнүндө, жанагы слепое рецензированиеди азыр айтып өтпөдүңүзбү? Ошол жана Казакстандын тажрыйбасын жазыпсыз да, ошо хищнический журналдарга публикация болгондон кандай элдер мындайча айтканда страдают, что ушундай деп. Менимче Кыргызстанда азыр ошол жүрүп башталды. Себеби бизде азыр талаптар ошондой коюлуп жатат. Web of Science, неме Scopus платформаларына чыгарыш керек. Elsevier. Эми ошол хищнический журналдарга чыгарбоонун жолдорун сиз кандай деп ойлойсуз? Анан азыр өзүңүз айттыңыз, слепое жана рецензирование боюнча. Ошону Кыргызстанда насколько это возможно? И ошол боюнча адистерден турган слепой рецензент, то есть независимый рецензент, да, эми мындай сөзмө сөз которуп койдум окшойт. Ошол боюнча кандай деген оюңуз бар? Мисалы Казакстанда уже көптөн бери келип жатат экен, бизде ушул айтып атабыз. Ошону айтсаңыз. Макул. Сайкал эжеке, баары бир мени кайра ушул темага алып келдиңиздер. Публикация бүгүн аябай актуалдуу болгонуна байланыштуу кайра алып келдиңиздер. Слепое рецензирование дегенден баштайын. Анан биринчи сурооңузду мен жазбай калдым эле, кайрадан эстетип коебуз. Слепое рецензирование же болбосо сиз айткандай бул независимый рецензирование деген бул мен өзү 2009-жылы изилдөө жүргүзгөм. Кыргызстанда, Тажикстанда тилекке каршы бир гана жогорку жайда Алатоо, Бишкектеги Алатоо университетинде гана журнал бар экен. Ушул атайын peer review, blind review киргизилген, peer review киргизилген, бирок ал жерде негизинен туркиялык же чет өлкөлүк гана илимпоздор чыгарып алды да макалаларын. Биздин илимпоздор ал жерге кыйналып чыгаргандан көрө мен 3 макаланы башка жергиликтүү эле журналга чыгарам деп жыйынтык чыгарат окшойт дейм да. Бул эмне пайдасы бар? Буну алып келиштичи. Буну алып келүү менен биз жана редакторду өзүн жанагы жоопкерчилигин эме кылабыз да, жанагы кээде ойлоп көрсөңүз, Сайкал эжеке, сиз журнал ачкан болсоңуз, бир күчтүү аксакал агай жаман макала жөнөтүп койгон болсо, сиз башка сөз чыгарасыз, ал агай капа болот, урушат, ошон үчүн атын үчүн чыгарып коесуз да. Бирок слепой болгондо, ал агай ким болобу, эжеке болобу, кетпестер. Мына рецензия үч адамга жөнөттүм эле, ошолордун жыйынтыгы менен чыкпай калды. Мына жерде нобойт экенсиз. Жөн эле жыйынтык чыгарып. Төрт эле жыйынтык чыгарылат. Биринчи түшөнүп калды. Оңдоо, үчүнчүсү көбүрөөк оңдоо, төртүнчүсү кабыл албай койду. Ошону жыйынтык чыгарасыз. Бирок Кыргызстанда болобу дегениңизди мен мындай кылат элем да. Бир тармактагы адистерге дагы жөнөтсө болот. Анан мисалы үчүн жалгыз эле Ошмуда эмес, Кыргызстан боюнча таанисыздардан өзүңүздүн тармактагы социологдорду. Бир социолог жазган болсо, сиз ошол макалаңызды Ысык көлдөн болобу, Казакстан болобу, Бишкектен же Казакстан бир адистерге жөнөтсөңүз, алардын аттарына экөө двойное это слепое деп коет. Кийин ким рецензия кылганда ишпейт, ал эми рецензия жасаган адам ким ага комментарий бергенде билдирет. Ошондой аябай жакшы болот эле, бирок Кыргызстанга ошону киргизсек баары бир
хотя бы bir iki okuyucularda girgizip şunu işe alıp barsak, anan baktan uşul слепой рецензируюс бар журналга чыгарсаң, анан көбүрөөк балл берилет десе жакшы болот дейм да, Сайкал эже. Рахмат ага. Количествода болуп атат азырчы. Мисалы докторантураны бүтүш үчүн сөзсүз түрдө 7 макала чыгар. Ал жерде сиз жана айтып өттүңүз, илимий изилдөөнүн алган натыйжасын да жазыш керек. Илимий изилдөө bir ayda 2 ayda бүтпөйт, ал жок дегенде 2 жыл созулат. Притест, посттест өткөрүш керек, анализ, жана анализ менен жүргүзүү. Бул өтө оор иш да. Анан биз азыр 7 макала деп, 7 макаланы чыгарыш үчүн ал деген канча жылдар керек. Анан чындыгында бул эме бизге да кичине тоскоол болуп атат деп ойлойм да. Андан көрө чын эле импакт фактору жогору болгон, мисалы жакшы журналдарда 1-2 жакшы макаланы чындыгында изилдөө, полевая работа жүрүп, полевой жумуштун негизинде чыгарылган, чындыгында результаты жакшы болгон чыгарылса, менимче буга ссылка да көп болот, импакт фактор да көбөйөт, эме индекс Хирша ошол эле окумуштун көбөйөт деп ойлойм да. Эң сонун айттыңыз. Себеби Казакстанда ушундай болуп атат. Докторантура программасы 3 жыл. Биринчи жылы сиз айткандай курстарды окуйт, экинчи жылы эптеп изилдөө жүргүзөт, үчүнчү жылы коргоого чыгат. Кайсыл учурда ал изилдөө жүргүзүш керек? Изилдөө жүргүзгөн туура айтасыз, 1 жыл, 1,5 жыл изилдөөгө кетет. Ал эми бул жердеги кээ бир аспиранттарыбыз үчүн өтө жаңылык болушу мүмкүн. Жакшы, абройлуу, сапаттуу журналга макала чыгаруу кеминде 1 жыл, көбүнчө 1,5 жыл. Керек болсо 2 жыл кетет. Эмнеге? Сиз макаланы жөнөткөндө редактор кабыл алынгандан баштап сенин макалаң чыкты дегенге чейин 1,5 жыл убакыт өтөт. Кайсыл процедура? Жанагы редактор рецензенттерди табат, аларга жөнөтөт, алардын комментарийин келет, алып келип өзү мындай эме кылат, талдап чыгат, анан сиздерге жөнөтөт, сиздер кайра иштеп чыгасыздар. Ошентип 1 жыл оңойлуу өтүп кетет. Ошондуктан жанагы 2 айдын 2 жуманын ичинде мен журналыңды чыгарып коем, макалаңды чыгарып коем дегенде булордон этият болуңуздар. Анан эме сайкалайым, Канадада мен окуган жерде, докторантурада бир дагы публикация кыласың деген талап жок. Эмнеге? Публикацияны сиз жумушка орношкондо публикацияңызды көргөзөсүз. Илимий докторлук диссертацияңыздын защитасында анда эгер публикацияңыз болсо, жетекчи молодец деп коет. Бирок андан башка пайдасы жок. Анан жумушка орношоюн дегенде ошол публикациясынын пайдасы бар. Бирок Казакстандын мамлекеттик окуу жайларында 7 публикация болсун деген эме бар. Бул эми жанагы гибрид болду окшойт, мурдагы система менен жаңы системасын гибрид кылышты да. Рахмат, Дүйшөн Алиевич. Мен азыр аспиранттарда суроолорун ойлонуп тур. Менде бир ошол суроо пайда болуп калды да. Мен бая сиздин ошол эмгектериңиз жөнүндө ушкай айтып кеттим. Ошол бир эмгегиңизде ошол Кыргызстандагы публикациялардын сапатын жамааттык рецензирлөө менен жакшыртуу деген абдан маанилүү эмгегиңиз бар экен. Мына ошол жөнүндө кыскача айта кетсеңиз, бул биз үчүн абдан маанилүү, анан пайдалуу болмок. Жана коллегиальныйбы? Коллективдүү рецензирлөө, жамааттык рецензирлөө маселесин. Койгондо дагы ошо Кыргызстандагы публикацияны деген эмгегиңиз чыккан экен да? Ооба. Муну как раз мен Сайкал айымдын да суроосу менен уланып эле ошол эле суроо экен. Мына мурдагы чоң агайларыбыз, эжекелерибиз менен жалган айтырбаса керек. Мурдагы макаланы чыгар жөнөтөрдүн алдын аны кафедрада талкуулоочу. Аны талкуулап, кафедрада анан макул ушу макалаңды жөнөт деп туруп, мындай коллегалардын сынагынан өтөт эле да. Сапаттын бир эмеси бар эле. Сапатка жеткирүүчү макалабыздын сапатын оңдоочу бир механизм бар эле да. Кийинки учурда ушул жок болуп кетти. Азыркы ар кимибиз өзүбүз жөнөтүп атабыз да. Бирок биз коллегиальный деген жанагы англисчеден ошентип которуп калган окшойбуз, жанагы орусчасына которуп койгон окшойбуз. Бул кадимки peer review. Peer review дегенде аны редакторлор эмес, редактор таап туруп, ушул тармакта иштеген адистерге жөнөтөт. Бирок сиздин атыңыз, сиздин бекитип коюп туруп, макала бул кимдики экенин билдирбей жөнөтөт. Мөөнөт берип, ошолордон суранып, критерия менен баалап бер дейт да. Анан коллегалар дагы эме кылышат. Бирок кызык жери Кыргызстанда билбейм, агайлар ынайбы, эжекелер ынайбы. Буну чет өлкөлүк журналдар суранса, илимпоздор акысыз бекер рецензия жүргүзүшөт. Эмне үчүн рецензия жүргүзөт? Себеби мен көбүнчө рецензия жүргүзөм, себеби макаланы өтө кызык. Ал макала жарыя боло элек деп мен окуп коюп атам да. Ошондуктан баягы илим менен, баягы илим публикация боло элек деп окуп коюп атам да. Баягы
ушу чет өлкөдөгү журналдардагы публикациянын бир жаман жагы 1,5 жыл 2 жылда чыгат дагы сиздин изилдөөңүз чыкканга чейин бир аз эскирип калат да. Кээ бир билимдерге кээ бир илим тармагында бул маселе эмес. Бирок Кыргызстандагы мисалы үчүн political science, саясат таануу жагында 2 жылда кандай өзгөрүүлөр болуп атат биз билип атабыз да. Ошол илимпоздорго кыйын болуп калат, себеби көптөгөн өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Рахмат чоң. Сурооңуздар болсо, бере берсеңиздер. Агай Исмаилова Фатима, биринчи жылдын аспирантымыз. Чоң рахмат сизге өтө информативдүү лекция үчүн. Мен суроом мына изилдөө боюнча болот. Азыр бизге слайдда көрсөткөнүңүздө сбор данных деген информация бердиңиз. Ошонун ичинде где-то 6-7 бити болду, опрос, наблюдение, интервью депчи. Ошолорду бир жакшы изилдөө жүргүзүш үчүн несколько комбинировать этип колдонсок болобу ошол изилдөөлөрдү? Анан болбосо приоритетин кайсыга беришибиз керек? Эң сонун суроо. Бул сбор данных дегенде да жана бир адашуулар болду го. Сбор данныхты мен турмес которгондо турмес болуп калат окшойт жана сбор данныхта. Бул сбор данныхты жанагы өзүңүздөр инструменттерди эме кылып туруп, баягы респондент дейбизби, маалымат берүүчү адамдан маалымат топтоп атканды айтабыз да, сбор данных. Буну мен айткан интервью, опрос, жанагы анкета, ушулардын наблюдение, байкоо бардыгы жакшы. Бирок бардыгы изилдөөдө ар бирин колдонуштун кажети жок. Өзүңүз тандайсыз, өзүңүз түшүндүрүп беришиңиз керек. Бирок ошол эле учурда эгер бир инструмент менен жүргүзгөндө дагы эгер изилдөөңүз өтө мындай ар тараптан болбой калса, 2 же 3-өнү кошо колдонгонуңуз дагы максатка ылайыктуу болуп калат да. Мисалы үчүн мен өзүмдүн эң жакын көргөн инструменттерим 2. Бул интервью жүргүзөм дагы. Интервьюдан кийин жекече бир 5-3-4 адам менен бир жолу интервью эмес, алар менен 2-3 жолу интервью жүргүзөм. Эмнеге? Алардын түшүнүгүн полностью тереңине чейин маселени изилдейм. Бирок 3 гана адам менен сүйлөшкөндүктөн баягы ахват аз болуп калган үчүн мен фокус группадагы уюштура коем. Ошол эле типтеги адамдар менен кийин жолугам дагы 10 адам, 20 адам алар менен мындай группада фокус группа жүргүзүп туруп, баягы мен жеке адамдардан тапкан интервьюдагы негизги тапкан нерселер менен силер эмне деп ойлойсуңар, могу жөнүндө эмне деп ойлойсуңар деп туруп, баягылардын да пикирин угуп алам. Эмне үчүн? Себеби баягы 3 адам мен интервью алган адам, алар уникальный адам болушу мүмкүн да, алар эч ким ойлогондой башкача ойлошу мүмкүн. А берки 10-20 адам менен сүйлөшкөндө мен ошолордун пикири канчалык бири-бирине окшоп атат, бири-биринин сөздөрүн толуктап турат деп туруп ушинтип эме кылам, кошумчалап кылам. Буну дагы бир нерсеси, изимде бир термин бар. Кааласаңыз жазып алсаңыз болот, бул triangulation деп. Триангуляция. Сиз көптөгөн ар кандай инструментти колдонсоңуз, сиздин кийин тапкан маалыматыңыз более достоверный болот, валидности жакшыраак болот. Себеби сиз ар кандай булактардан топтоп атасыз да. Ошол учурда адамдарды дагы ар кандай адамдардан алсаңыз, бунуңуз дагы сиздин баягы адамдар кийинчерээк сиздин изилдөөңүздүн жыйынтыгын азыраак сындайт да, себеби сиз мисалы үчүн бир окуу жайга барсак, ошол окуу жайда вообще жакшы нерсени көрбөгөн бир негатив адам менен атайын барып ошодон интервью алган болсоңуз, ошонун ою менен сиз ошол окуу жай вообще эле катастрофа окуу жай деп пикир кыласыз да. Ошондой болбош үчүн выборкада дагы аябай жакшы кылдаттык менен выборка кылыш керек болот. Андай адамды деле кошуп, бирок башкача ар кандай ойдогу адамдарды кошсоңор, ошондо максатка ылайыктуу болот да. Бирок кээ бир мындай мен журналист досторума аябай тийишем, кээ бир журналист досторубуз ошондой кылат да. Атайын жанагы эң эле баягы жамандай турган адамды барып табат дагы ошодон эле маалымат эме алат да. А сиз илимпозсуз, сиз андай кылбайсыз. Сиз ушул мындай реальный картинаны көрүшкө аракет кыласыз. Анын үчүн триангуляция жардам берет. Сиз айткан ар кандай инструменттер жардам берет. Эң сонун суроо болду. Рахмат чоң. Дагы кимде суроо бар? Бере бериңиздер. Амансыздарбы? Менде суроо бар. Мен атым Аида, Венгриядан чыгып атам. Экинчи PhD студентмин. Кичине токтолуп кирип калдым. Көп эме болгондуктан. Мен суроом мындай. Мен кесибим regional development, регионду өнүктүрүү, магистратурам Кореядан болчу, айылдарды өнүктүрүү боюнча. Азыркы учурда 2 жылдан бери статья жазып атам, айылдарды өнүктүрүү, ашар жолун кантип колдонсо болот. Азыр бизде Кыргызстанда жакшы иш жүрүп атат. Менде бир суроо агай, бизде Кыргызстанда интервью сиздин презентацияңызды көрбөй калдым. Мамлекеттик органдардан маалымат алуу өтө кыйынчылыкка туруп атат. Мен кат түрүндө жазам, мага ушул жаатта эме бересизби, маалымат десем, ал сен ким болосуң? Биздин информацияны
чет мамлекетте чыгарып берсең кандай деп бизде түшүнбөстүктөр өтө көп. Тем более жанагы айыл өкмөт, мэрия булар түшпейт да. Ошо башкача ойдо кетет. Ошого кандай кылып подход кылса болот? Ошол кичине жардам бере аласызбы, ошону совет бере аласызбы? Рахмат. Аябай. Чоң рахмат. Аида кызыбыз атайын Венгриядан чыгып атканыңызга чоң рахмат. Анан ошол Венгрияда жүрсөңүз дагы Кыргызстанда өтө маанилүү бир маселеге токтолуп ушуну изилдөө жүргүзөм дейт экенсиз. Кээ бирде ушул ашар биздеги ашар бул волонтерство да. Ашарды мындай кээ бирде айтпай калабыз да, анын маанисин, элдерге болгон пайдасын айтпай калабыз. Ушул жөнүндө сонун изилдөө жүргүзүп берсеңиз аябай жакшы болот. Демек кыргыздар баардыгы эле кыргызстандыктар өзүнчө эле өзүмчүлдөр экен эмес, керек болсо коло кошунуга, досторуна барып ашар кылып жардам берет. Ушундай волонтерство да бар деп ушуну көргөзүп берсеңиз мыкты болот. Ал эми маалымат бербеген дегениңиз туура эле. Биздеги жанагы структура ушундай да, иерархия бар да. Мисалы үчүн айыл өкмөтүнө барсаңыз, айыл өкмөтүнөн жогорку турган инстанция бар, андан жогорку инстанция бар. Ошол бири-бирине кыла берет. Тем более сиз чет өлкөдө жүргөн илимпоз болом деп атасыз да, азыркы эмеде, Венгрияда. Анын үчүн мен өзүмдүн башын тажрыйбамдан айтып өтсөм, Канадада окуп жүргөндө мен Кыргызстанга келип туруп изилдөө жүргүздүм. Ошол учурда кээ бир мындай эмени дагы айтайын, расмий протокол дагы түзүп койсоңуз ошо максатка ылайыктуу болот да. Мисалы үчүн атайын жетекчиңиздин жардамы менен болгону жакшы го. Жетекчиңиз сонун кылып кат жазып, сиз кимсиз, эмне деген теманы изилдеп атасыз, анан ушул изилдөөңүз эмне максаты эмне болот, келечекте эмне кылат, кимге зыяны тийбейби? Ошол катты сиз кыргызча, орусчага сонун кылып которуп туруп, анан керек болсо Бишкекте отурган жанагы аткаминерлерге да берип жөнөтүп, жанагы эмелер аркылуу, аларга түшүндүрүүчү адамдар аркылуу, же сиз тааныган жанагы депутаттар аркылуу, бирөөлөр аркылуу жеткизип, менин изилдөөм кайра пайдалуу болот. Керек болсо Кыргызстанга пайдалуу болот. Ушуну мен уруксат алып бериңизчи деп туруп, аягы ошол кайсы министрлик аркылуу мындай уруксат алып алсаңыздар, анан бул кат сиздерге эме гана берет да. Жанагы кайда барсаңыз дагы изилдөө жүргүзүүңүзгө боло берет. Жана айыл өкмөтүнө барганда дагы мен муну Бишкектен уруксат алып келдим, коркпоңуздар. Бул закондуу мыйзаченемдүү изилдөө деп туруп айтасыздар. Анан дагы бирөөсү, анан ошол изилдөөнүккө уруксат алуу өтө кыйын болот да. Кээдечи адамдар түшүнбөй, коркуп берет. Супервайзер берсин деп атасызбы ошондо? Я. Супервайзер кат жазып берсе деп атасызбы агай? Бир жолу, эгер сиздин изилдөөңүз супервайзер, эгер докторский изилдөө болсо, жетекчиңиз атайын жазып берген кат болсочу, ошону алып барып, анан өзүңүздү эле жактабай кылып жазып, бирок жетекчиңиз дагы жазып берсе, кепилдик болот да. Ооба, сонун. Бул эме экен, бул көрүнгөн журналист эмес экен, биздин күнөөбүздү издеген адам эмес экен деп туруп, сизге илимпоз катары кичине ишеним болот да. Ооба, рахмат чоң агай, рахмат. Рахмат. Айда сизби? Мен агай, мен. Жакшы, рахмат. Рахмат. Айда сизге рахмат. Ушу Венгриядан келип, ушу биздин вебинарга кош келипсиз. Дагы буюрса байланышып турабыз. Дагы кимиңиздерде суроо бар? Сиздер суроону ойлонгуча менде дагы бир суроо пайда болуп калды. Урматтуу аспиранттар, урматтуу кесиптештер, суроолоруңуздарды ойлонтурсаңыздар, азыр жалпы эле пикирлешсек, менде мындай бар. Дүйшөн мырза, ушул Казакстандын илим системасында ушул илимий изилдөөлөрдүн прикладдык жагы кандай каралып атат? Колдонуучулугу, өндүрүшкө, жалпы эле ошол мамлекетти өнүктүрүүдө ушу прикладдык илимий изилдөө иштери кандай жүрүп атат? Бул бир. Анан экинчиси, ушу сиздерде илимди колдоо үчүн долбоорлор, мамлекет тарабынан кандай долбоорлор жүргүзүлөт жана алардын ошондой жалпы көлөмү кандай болот? Рахмат. Аябай жакшы. Эжеке, биринчи сурооңузду мен кээ бир жерлерин угулбай калды, ошого билишимче аракет кылайын. Биринчи суроо мындай агай. Ошол илимий изилдөө иштеринин колдонуучулугу дедим да, прикладдык жагы кандай болуп атат? Негизи ошол мамлекетти өнүктүрүүдө. Албетте, эгер бул техникалык илимдер болсо, медицина илимдери болсо, прикладдык жагы түздөн түз эле мындай аны ишке ашыруу үчүн атайын ал изилдөөнү патенттешкенден кийин дагы аны мындай коммерческий проект кылып долбоорду. Эгер сиздин илимий изилдөөңүз аябай мындай жакшы мааниде жазылган болсо, аны ишке ашырууга дагы атайын акчалар берилет, коммерциализация научных проектов деген долбоорлор бар. Ал эми башка эгер мындай жанагы прикладдыкка кыйыныраак башка коомдук илимдер, социалдык илимдер болсо дагы, же болбосо билим берүү болсо деле, баардык илимий изилдөөдө
көбүнчө биз аягында мындай деп коебуз. Илимий изилдөөңүздүн саясий маанилүүлүгү, пайдасы же практикалык маанилүүлүгү деп айтабыз да. Ошону жанагы Илимпоз өзү түшүндүрүп жазып бериш керек да. Менин изилдөөм ушу билим берүүдө болсо саясатка кандай таасир берет, саясаттагы эмне деген маселе өздөрү жазып изилдөөнүн жыйынтыгын чыгарат, бирок аны окуган адамдар ишке ашырат. Ол докторант же болсо биздин докторант өзү ишке ашырууга милдеттүү кылбайбыз да. Аны керектүү адамдар ал конференцияга чыгып сүйлөсө, ошол адамдар угуп туруп кийин аны колдонушу мүмкүн. Ал эми жанагы сиздин экинчи абдан маанилүү сурооңуз стимулирование кылып туруп баягы Илимпоздорду Казакстанда бир жакшы иштер болуп атат. Менимче ушул 5-6 жылдан бери бул жерде ачык каржылоо, илимий долбоорлорду каржылоо үчүн ачык түрдө конкурстар, $10 000 тегерегинде андан деле көп конкурстар уюштуруп турат. Бул билим берүү министрлиги жүргүзөт дагы. Ага Казакстандын ар бир окуу жайынан окутуучулар катыша алат да. Эгер ошондо ачык конкурс болуп туруп баары катышканга байланыштуу, эгер утпай калган болсо, ушун долбоорду жакшы жазышыбыз керек экен. Мен интервьюну үйрөнүп алышым керек экен. Ушу утуп алган болсом, 3 жыл ушу долбоорду мен иштеп, өзүм публикация кылам деп туруп, көп ушуга кызыгып туруп, ошол илим изилдөөнүн алдыга жылышына ушул мамлекеттен бөлүнгөн каржылоо дагы аябай пайда келтирип атат да. Бизде мисалы үчүн ушул жагы бир аз аксап турат. Эгер мамлекеттен стимул кылыш үчүн Илимпоздорду кана өзүңүздөр ушу грантты утуп алып, грант ишке ашырыңыздарчы десе кандай жакшы болот эле да. Эми мен иштеген учурда Кыргызстанда бир 6 жыл иштегем. Ошол учурда биздин кафедрада изилдөөбүз өзүбүз жүргүзөт элек. Но көбүнчө бул формальность үчүн гана эле да. Публикация болсо жөн эле отчет үчүн, бирок отчеттен ары жагы болбой калат. Аны дагы эч ким деле каржылабайт эле. Ошондуктан Илимпоздорго өтө чоң стимул болот. Биз дагы ушул каржы жагында карап берсек, араңыздардан мисалы үчүн 3 Илимпоз чогулуп туруп, кел ушул темадагы мен изилдөө жүргүзөйүн деп туруп грантка тапшырса, утуп алса, анан башкалар дагы силер кантип уттуңар, биз дагы ушинтип жазалы деп туруп, мындай алдыга жылыш болот эле деген ойдомун да. Рахмат чоң. Абдан толук жооп бердиңиз. Сурооңуздар бере берсеңиздер, дагы кимде суроо бар? Менде суроо бар эле. Агай, хорошо. Бүгүнкү маанилүү илимий боюнча маегиңизге терең ыраазычылык билдирем. Агай, менде мындай суроо бар эле. Окшош темаларга жакын болуп калган темалар эгерде кимдир бирөө биринчи чыгып келсе, калган тема күйүп кетеби деген көйгөй да. Ошол боюнча жооп берип койсоңуз. Агай, угулдабы? Угулду, жарым угулду. Мен ошо окшош тема болсо эмне болот? Изилдөөгө уруксат берилеби, берилбеби? Ооба, ошол. Макул. Жооп беришке аракет кылайын ушуга. Ушуну мен көп уктум да, казакстандык менин студенттеримен да көп угам да. Өтө коркуулар боло берет экен да. Бирөө сизге чейин изилдөөдө ушу темага окшош бир темада изилдөө жүргүзүп калса эле коркот экенбиз да. Болду эми ал теманы алып койду, мен башка бир жаңы теманы ойлоп табышым керек деп кыйнала берет экенбиз. Андай болбойт. Андан көрөк окшош тема болсо дагы сиз алардын изилдөөсү менен таанышып чыгышыңыз керек дагы. Анан өзүңүздүн жетекчиге, анан комиссияга түшүндүрүп беришиңиз керек. Темаңыз окшош болгону менен сиздин темаңыз ал изилдөөлөрдөн өзгөчөлүгү эмне? Алар мисалы үчүн маселенин бир жагын карап коюшу мүмкүн. Сиз башка жагын карап атасыз. Ошондуктан жөн эле аты эле окшош болсо коркуп жүрө бербеңиз. Аны үчүн баягы литературный обзорду аябай жакшы таанышып чыгыңыз да. Чейин кимдер изилдеп жүргүздү? Кайсы темада? Ушу темада жүргүзгөн болсо, ой танышып чыгайынчы деп туруп анан бул мунаны карабаган экен. Анан дагы бир жакшы жери көбүнчө эл аралык изилдөөлөрдө, диссертацияларда акыркы главасын караш керек. Акыркы главасында баягы чек арасын көргөзүп коет да Илимпозчу. Менин изилдөм мунуну карады, бирок мунуну караган жок деп коет. Анан сиз ошо караган жок дегенин карап туруп, мен ушуну карасам болот деп туруп. Рахмат, Дүйшөн мырза. Мен азыр мына жаш изилдөөчүгө кошумча сиздин билдирүүңүзгө кошумча мен дагы уруксат берсеңиз жооп берип койсом. Биз экөөбүз мына вебинарды даярдаганда абдан көп баарлаштык, көп маселелерди тактадык, мындай тажрыйба алмаштык дегендей. Мен ушул жерде бир маселени айтып кетейин. Мына биздин жаш окутуучубузга жооп катарында биздин Ош мамлекеттик университетинде аспирантурага биринчи курска өткөндөн кийин 3 айдын ичинде темасы бекитилет да. Биз ошолорго 1 айда убакыт беребиз. Темаңды тактап, ошого аннотация, план проспектилерин жазып, анан темага 2 рецензияны сөз талап кылабыз. Ички рецензия жана сырткы рецензия. Бул эмне себептен? Азыркы жаш окутуучубузга жооп болуп атат да, эмнеге аны талап кылабыз? Анткени ошол сырткы рецензенттер муну карап көрөт. Карап көрүшүп туруп,
тема кандай ошого карата жоопторун берет да. Ошо рецензенттердин көп пикирлеринин улам көп аспиранттарыбыз сырткы рецензиянын ички рецензиянын натыйжасында ошол темаларын өзгөрткөндөрү бар да. Ошондуктан мына башында бая сиз айтып кеттиңиз, ошо литературный обзор деген эмнеге? Теманы жетекчи менен биргелешип алгандан мурун теманы такташ керек. Бул тема мурун иштелгенби, жокпу? Маселен 18-19 кылымдын башында фундаменталдык изилдөө болсо, 20-жылда улантылса, балким сиздин темаңыз изилденип калгандыр. Эстердин маалында реферативный журнал деген болчу эле. Кимдин темасы кайсы жерде? Алтайдабы, Краснодардабы, Кыргызстандабы, алар боюнча маалымат бар эле. Ал эми азыр эң жакшы интернет бар. Башка мүмкүнчүлүктөрүбүз аябай кеңири да. Ошондуктан ошол теманы окшошуп отурган болсо, анда албетте аны тактап алыш керек. Балким сиздин темаңыз иштелип калгандыр, аны бир частный случай болуп калгандыр. Ошон үчүн аспирантурага тапшырасызбы, аспирантсызбы, же изденүүчүсүзбү, бул маселеге абдан дыкаттык, кылдаттык менен карап туруп, башында теманы тактап алган жакшы. Ошо шифр боюнча. Рахмат. Дагы кимде суроо бар? Мен бир суроо берейин дедим эле, агай. Эжеке жооп берип коеюн, эжеке сөзүмдү алып коеюн. Эжеке, сиздер дагы ушул мен презентациямдан кийин кичине ойлонуп калдыңыздарбы? Айтып атасыздар го, аспиранттарга 1-3 айдын ичинде гана темасын мындай такташ керек депчи. Мен айткандан кийин ойлонуп калдыңыздарбы? Керек болсо темасын 1 жылдан кийин тандаса болбойбу экен? Аны биринчи жакшы изилдөөнүн методдорун үйрөтүп койсок, курстарды үйрөтсөк, анан кийин шашпай тандаса сонун болобу эле деген мындай ой пайда болдубу сиздерде? Рахмат агай. Бул маселе бизге байланышпаган маселе да. Бул ВАКтан 18-жылдын июнь айында бекитилген атайын жобо бар. Мына ушул жободо аспиранттар аспирантурага өткөндөн кийин 3 айдын ичинде бекитилсин деген бар. Маселен бизде аспирантурага январь айында өтсө, ушу марттын аягында апрелге чейин бекитишибиз керек да. Ошондуктан биздин иш аракеттерибиз кандай? Аспиранттарга өтөөрү менен биз 3 айга мүмкүнчүлүк беребиз агай. Мүмкүнчүлүк кандай? Темасын тактоо шифрдин ичинде. Керек болсо шифрдин ичинде темасын алмаштырганга мүмкүнчүлүгү бар. Жетекчисин шифрдин ичинде алмаштырганга мүмкүнчүлүгү бар да. Анан ошондуктан баягы байланышпаган жоо болгондуктан анан эгерде тема так коюлуп жетекчи чогуу ВАКкачы, анда чогуу ВАКка мен да бир күн презентация кылам. Элиңизде ВАКтан өзгөрүүлөрдү киргизели, себеби 3 айдын ичинде темасын тандагыла деген менимче өтө эле эрте да. Ал студент өзү биринчи изилдөөнүн темаларын кийин тандаш керек. Макул, аны кийинчерээк WhatsApp'та экөөбүз талашабыз, макул. Агай, жок, талашкан жокпуз. Рахмат. Сиздин айтканыңыз абдан максималдуу вариант болуп турат. Бизде ушундай аспиранттар бар, темаларын тактап, анан кийин келгенде эле бар, даяр келгендер дагы бар. Балким 1 жыл көптүк кылар, 3 ай аздык кылар, мүмкүн ортосундагы бир максималдуу вариантты тандап алса болсо керек. Сурооңуздар болсо берсеңиздер анда. Мына суроону айтып коеюн деп элем. Филолог тармагы боюнча да, эми көбүнчөсү биз тема тандаштан коркобуз, биз өзүнүн жетекчинин оюну, пикирине карап, эмне кандай тема берет экен деп, анан азырынча карап көрсөм, мына филологдор ар бир экинчи адамда эле концепт боюнча иштешет да. Сиз кантип карайсыз ошол концепт тема боюнчачы? Бул мындайча грубо айтканча мода болгансыз да? Туура, мен да кошулам. Не деп ойлойсуз ушул тема боюнчачы? Мисал айтасызбы, мен түшүнбөй калдым. Концепт дегенде түшүнбөй кандай болуп калат? Дүйшөн мырза, азыр мен башында филолог болгон, бирок филологдун бир аз Дүйшөн мырза, мен ушу суроону формулировкалап коеюн, уруксат берсеңиз. Менимче азыр берген аспирантыбыздын суроосундай болуп атат да, филология илимдеринде концепт менен иштөө аябай көбөйдү да. Маселен, нан концептин изилдөө, айрыкча бизде бул баягы сопоставительный, салыштырмалуу тил илиминде, маселен, кыргыз, орус, англис тилдеринде, түрк тилдүү болуп кетиши мүмкүн. Мына ошолордо маселен илим концептин изилдөө, буудай концептин изилдөө, ит концептин изилдөө деген эле темалар аябай көбөйдү. Бул бизде эле эмес экен көрсө. Башка жакынкы мамлекеттер менен да байланышканда ушу концепт темасына, концептке байланышкан илим изилдөөр аябай көбөйдү да. Анан мындай карап көрсөңүз, система бирөө эле. Ошол анан балким изилдөөнүн өзгөчөлүгү болсо керек. Мен өзүм математикмин, бирок баары бир ушул филология, сиз мына чет тилчисиз, англис тилчисиз, мүмкүн концепт изилдөөсүн башка бир мындай заманбап изилдөө менен, метод менен алмаштырыш керекпи дегендей суроо берди окшойт биздин аспиранттарыбыз. Рахмат. Ошол түшүндүм. Бул эми мындай менимче ушул эми биздин агайларыбыз, эжекелерибиз жетекчи болуп туруп өздөрү
концептин тегерегинде изилдөө жүргүзсө, өздөрү ошого кызыкса, албетте билген нерсесин үйрөтөт да. Ал күчтүү агайлар ошол темада үйрөтөт да. Бирок мен айтат элем, кээде ошол өзүбүздүн жетекчибиз дагы башка жаңы темага дагы ачык боло берсе да. Сиз мисалы үчүн ага мен ошон үчүн башында айттым да, жетекчи темасын тандабай, жетекчи сиздин темаңызды тандоого шарт түзүп жардам берсе. Анан жанагы чектөөлөрдү киргизбесе, ушул темада изилдейсиң, болбосо мен сени сага жетекчи болбойм деген бир аз туура эмес болуп калат да. Ал үчүн салыштырыш үчүн мен эгер аңгыз тилинде окуп туруп сиз чет өлкөдө эми Кыргызстанда, Өзбекстанда, Казакстанда илимпоздор ушу концепттин тегерегинде жүрө берсе, жанагы сиз өзүңүз башка аңгыз тилиндеги макалаларды көрүңүзчү, филологдор эмне жөнүндө жазып атат экен, эмне деген темалар актуалдуу болуп атат экен, бизде эмнеси аз болуп атат, ошого дагы басым жасап, анан балким ошол эмелер менен чогуу карап туруп, себеби жетекчилериңиз өздөрү деле концепттин тегерегинде жүрө берсе, чет өлкөдөн макала чыгарам десе, бардыгы эми кайра концепттер келе береби деп туруп, ал чет өлкөнүн журналдарда чыга башы мүмкүн да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча ар кандай тема боло бергени жакшы. Эч ким мындай чектөөлөрдү киргизбесе да, мүмкүн болсо. Жетекчи дагы мүмкүн болушунча, мен өзүм деле менин студенттерим ушундай теманы жакшы көрүп келет. Анан мен айтпайм, мен ушу жаш мугалимдер деген теманы же баалоону гана жакшы көрөм. Ушу темада изилдөө жүргүзүшүм керек десем, анда туура эмес багыттап койгон болом. Анда менин аспиранттарым менин гана копиям болуп калат да. Андай менин копиям болбостон алар өздөрү өнүгүп, бизден да кыйын боло берсин деп туруп ушундай багытта иш жүрсө жакшы болот эле келечекте. Чоң рахмат. Рахмат Дүйшө мырза, бул бар эле агай. Тема боюнча как раз темаларды аныктоо боюнча. Бизде теманы аныктаганда көбүнчөсү биз мындай обширный чоң темаларды алабыз деп ойлойм да. Анан ошонун артынан кыйналып эле жүрөбүз. Тиягынан карайбыз, биягынан карайбыз, же изилдөө жүргүзө албайбыз. Мисалы мен 2013-жылы топтолгон болгондон кийин ошону изилдемекчи болуп, аспирантурада. Анан изилдөө алып, нарративы конфликта деген алгам да. Бирок мен көп жерде ошону эмне үчүн именно нарративтерди эле алганымы көбүнчөсү ушу доказывать приходилось, мындайча айткандачы. Ошончо чоң тема турса, эмне уже нарратив менен эле ошо изилдөө бүтүп калабы дегендей болгон да. Бирок нарративдин артынан мен канча публикациялар кылгам, бирок ошону айтам да, бизде менимче маселе ушунда да, өтө чоң глобальный тема алабыз, обширный тема алабыз. Анан аны изилдөө, азыр мисалы аспиранттар угатып деле ойлоп атышат болуш керек, изилдөө өткөрүш керек, изилдөө жүргүзүш керек. Мисалы концепт деген боюнча кантип изилдөө жүргүзөм, мисалы элестетиш кыйын. Ал жагына финансовый маселеси бар, анын коюла турган цель, анын задачи, анын методологиясы, аны кантип мен анан публикацияга чейин жеткизем деген сөзсүз түрдө ойлонуп атышса керек деп ойлойм да. Бул баарыбызга эле тиешелүү менимче. Бизде ушул теманы аныктаганда более узкий, мындай натыйжа бере тургандай ойлонуп жасасак деп ойлойм да. Анан ато биз өтө чоң теманы алып алабыз да, ошонун артынан ар тарабынан карайбыз. Анан кийин эле прикладдык жагына келгенде, ал мисалы изилдөөлөр көп эле жүрүп атпайбы? Публикация мисалы ар бир жактоо эмесин коргош үчүн толтура изилдөө эмен чыгарып атышат макаланы. Бирок ал макала чындыгында ошол гос органдар ошону иштетип атабы, ошол жерде жазылган рекомендацияларга көңүл бурулуп атабы? Бул совсем башка маселе да. Ошон үчүн конкреттүү түрдө алып, мындай теманын масштабы кичине азыраак болуш керек да. Чоң тема болсо да, ошонун бир аспектин карап, ошол негизинде изилдөө жүргүзүп, методологиясында туура, инструментарийди туура тандап алса, менимче анын натыйжасы да жакшы болот, анын публикация чыгарыш да оңой болобу деп ойлойм да. Эң сонун Сайкал айым, сиз өткөндө дагы аябай жардам бердиңиз, бүгүн дагы аябай жардам берип атасыз. Мына оюмду мындай жакшы жеткизгеничи. Бул ошон үчүн бул аябай олуттуу нерсе да. Жанагы биздин менин магистранттарым, докторанттарым да келгенде ушундай чоң теманы алышат, как будто Казакстан, Кыргызстан эмес, дүйнөнүн проблемасын чечкиси келет да бир изилдөө мененчи. Анан мен дагы өзүбүздүн аксакал илимпоздорду постсоветтик пространствода орустардын, казактардын, кыргыз аксакалдардын макаласын окусам, билим берүү тармагында ар нерсе жөнүндө жазылганда, ОЭРТны дагы кошуп кое берет, Болонияны дагы кошуп кое берет, баягы мектепте болгон көйгөйлөрдү ар жөнүндө жазат. Менимче ушу коркобу дейм да. Эгер мындай узкий маселени алып туруп жазсам, анда научный болбой калат. Научный болуш үчүн мен обо всем должен написать, ни о чем болуп калат да. Андан көрөк сиз айткандай кылып туруп бир узкий маселени кармап туруп, ошонун тереңинен кетиш керек. Мисалы үчүн мен бир мисалды көп айтам да. Канадада жүргөндө бир индиялык докторант менен сүйлөшүп калдык эле, мындай сүйлөшүп отурганбыз, ошондо отурганда
өзүбүздүн изилдөөбүздү айттык. Мен азыр сиздер күлүшүңүздөр мүмкүн. Араңыздарда зоолог же биолог барбы ушул жерде? Зоологдор барбы? Зоология илимдерин боюнча тактагандар. Азыр жокпу араңыздарда? Жок. Макул жок болсо мейли. Бир темасын айтты эле, мен башында күлдүм аябай. Күлсөм, анан кийин мага сонун кылып түшүндүрүп берди. Анын темасы мындай экен. Өзү Индиядан барып, Канадада окуп атканда ошол учурда. Темасы жана устрица деген барбы? Шримп деген устрица деп коебузбу? Жана кадимкидей эле Кытайдын устрица деген кичинекей жандыр бар, жемесе. Жана креветканы изилдептир. Креветка жандуу креветканы изилдеп, ушул креветка эркек креветка менен аял креветка кантип бири-бири менен таанышып, бири-бири менен жуп болушат деген тема экен. Мен башында күлдүм, эмне сага эмне кереги бар дедим. Айтыңыздарчы, бул теманын эмне кереги бар? Зоолог докторантка. Алар размножать этет да. Ошонун, наверное, эмесинин процессini билгиси келеттир. Туппа туура. Ал ошол популяция деп коебуз, а? Ал ошо сактап калуу максатында кийин ошолорду колдонуп, ошолорду сактап калуу максатында. Ошол. Аны биз билбесек, кантип ушул бири-бирин жуп издейт, алардын баардык эме өзгөчөлүктөрүн билбесек, анда креветкаларды башка эле сууга алып барып салып койсок, алар жок болуп кетиши мүмкүн экен. Ошон аны үчүн илим көргөзүшөт экен. Илим ушул ар кандай баягы эмнесин ал кантип изилдеп атат? Ал жанагы эмелерин байкоо менен жүргүзүп атат да, байкап, баягы өзүнчө номер койсо, бул бир креветка кантип жолугуп атат, жолукканга чейин кантип эме болуп атат, издеп атат. Баардыгын издеп атпайбы? Демек, Сайкал айым, темамга кайта келсем, изилдөө өтө эле чар жайыт болуп, баардык дүйнөнүн маселесин чечүү эмес, бир конкреттүү маселени чечүү үчүн изилдөө болсо, сиз айткандай макала чыгаруу дагы, анан ошонун жанагы рекомендация жасоо дагы жакшы максатка ылайыктуу болот да. Ар нерсе жөнүндө эле тийише берсек, анда туура эмес болуп калат. Бирок бул больше, наверное, жетекчилерге болсо керек, жетекчилер направлять этет да аспиранттарды. Ошолор конкреттүү подход жасаса деп ойлойм. Ооба. Рахмат. Азыр сурооңуздарды болсо дагы берсеңиздер, анан жыйынтыктап талкууга өтөлү. Дагы кимде суроо бар? Мүмкүн болсо, урматтуу аспиранттар, урматтуу кесиптештер, мындай өзүбүздөгү жекече эмес, мындай перспективдүү учурдагы маселелерди берсеңиздер, өзүңүздөрдүн жекече изилдөөгө байланыштуу эмес, жалпы орток кандай проблемаларыбыз бар, ошол жөнүндө берсеңиздер. Мына бул жерде Москвадан келген биздин окумуштууларыбыз Москвадан катышып отурушат. Мына катышуучулардын арасында биздин окумуштуулар отурат. Сурооңуздар барбы дагы? Кимде суроо бар? Саламаттарбы? Сураса болобу? Рахмат агай, Дүйшөн агай, мен Элира Турдубаева, Борбордогу Азия университетинде мугалим болуп иштейм. Мен да ушул сабакты берем, магистранттарга изилдөө методдору деп. Бизде демек абдан чоң муктаждык бар экен. Кыргызстандын жогорку окуу жайларынын мугалимдерине жана аспиранттарына ушундай сиз өткөн семинардын сериясын өткөрсөк жакшы болот экен. Ушу изилдөө методдору боюнча гипотеза кантип түзүлөт, изилдөөнүн суроосу кантип аныкталат, сандык жана сапаттык изилдөө усулдары, алардын СПССти үйрөтсөк болот, мисалы vivo жана сапаттык изилдөөнүн өзүнүн эмелери бар, программный обеспечениялары, MaxQDA, MVivo ушуларды үйрөтүш керек экен. Кичилерге дагы текстти кантип анализдеш керек, нарратив, дискурс анализ, мисалы критикалык дискурс анализ кандай жасалат, ошол боюнча баарын серия кылып, бир жылдык кылып ушундай өткөрүш керек экен деп ойлоп калдым да. Себеби баарына муктаждык бар экен. Ошону будущем, келечекте кантип уюштуруп, кандай кылсак болот? Биз муну жасап атсак, илим өнүкпөйт, бизде өнүгүү болбойт. Билим берүү системасы да өнүкпөйт. Мисалы, жөнөкөй эле Кыргызстандын окуучулары кантип үйрөнөт деген темага деле изилдөө аз жасалат. Педагогика, Кыргызстандын педагогикасынын өзгөчөлүгү кандай? Балдары кантип үйрөнөт же үйрөнбөйт? Эмне үчүн? Ошолорду да изилдей турган сөзсүз аспиранттарга. Элирайым, үнүңүздү кылбай калды, мен жооп берип кое берейин. Элирайым. Ооба, рахмат.
Гүлжамал айым тигил жерде 3-4 адамдын колу көтөрүлүп турат, аны байкабай калсак капа болушпасын кийин. Макул, мен кыска жооп беришке аракет кылайын. Элдер айым айткан нерсе абдан маанилүү. Буну мен быйыл Бишкектеги Эднет деген аккредитация уюму менен сүйлөшүп жаткан элем. Жайындасы Кыргызстан боюнча 25-30 каалоочуларды чакырып, көлдүн жээгинде летняя школа, жайкы мектеп уюштурабыз. Башынан баштап изилдөө деген эмне, изилдөөнүн суроосун кантип коебуз, маалыматты топтоонун кайсы жолдору бар, кантип маалымат топтойбуз, кантип анализ кылабыз, SPSS деген менен компьютер менен кантип анализ кылабыз, NVivo менен кантип анализ кылабыз. Ушуну 5 күндүн ичинде жүргүзүп, изилдөөгө дак даяр кылып койсок, анан ошол биздин коллегалар өздөрүнүн окуу жайларына барып, ошону коллегалар менен бөлүштү деп туруп ушу оюбуз бар эле, жакшы Эднет менен кошо көлдүн жээгинде 1-2 адистерди кошуп, сандык, сапаттык деген изилдөө. Тилекке каршы мынау аты жаман ооруга байланыштуу болбой калды. Келечекте Элира айым сиз да кошулсаңыз, ушул планды дагы Ошто бир жайкы мектеп, Бишкекте бир, Көлдө бир кылып, эч кимге таңуулабай, биз акылдуубуз, силер биз нерсе билбесин дебестен, каалоочулар келип, ушул жакшы изилдөөнү чогуу талкуулайлы деп туруп, ушул жайкы мектеп уюштурсак деген менде пикир бар. Рахмат чоң. Мен дагы Венгрияда иштеп жаткан мугалим элем, мүмкүн болсо кошулуп кетейин ушул сөзгө. Азыр Элира эжекебиз жакшы айтты, ушу сандык методдорду колдонуп, кандай колдонобуз, кандай киргизебиз деп. Биз дагы ушу Дүйшөн агайыбыз, Дүйшөн менен досум да болот, айтып кетти. Жанагы мен да ушу Кыргызстанга азыр жакында эле келдим. Жана жайында бир мүмкүнчүлүк болуп калабы, же кийинки күздө болуп калабы, ушундай бир семинар өткөзөлү деп, анан ошол жерде эми изилдөө бул жалаң эле качественный же болбосо тиги qualitative методдорду эле колдонбойт, аны билесиздер. Анан сиздер жанатан бери мен эми видеосу жок эле угуп отурдум. Биз жанагы Web of Science, Scopes жана башка журналдар жөнүндө айтып жатабыз. Биз эми чындыгына келсек, ошол журналдарга чыккан макалалардын бир 60-70% сандык методдорду колдонушат. Биз ошону мындай жакшы түшүнүп алышыбыз керек да. Биз жалаң эле интервьюлар, жалаң эле фокус группалар менен алыс кете алыш кыйын да. Эми мен аны мен өзүм тарапка тарткандай болбойм, бирок эми объективдүү чындык ошондой да. Мен ошо экономика, менеджмент жагында, ошол жагында берем, ушул количественный методдорду боюнча сабак берип жүрөм. Анан мүмкүн болуп калса уюштура алабызбы, болбосо Гүлжамал эжеке мен өткөндө Кудайберди агайга да бир жолугуп кетти элем. Мүмкүн көрөлү, мүмкүн бир майдын аяк чейин, азыр мен ошо Венгриядагы университеттер менен азыр сабактарым бүтпөй жатат. Мен да ошо Microsoft Teams деген бир дагы бир жакшы Zoom окшогон платформа бар, ошолор боюнча сабак берип жүрөм. Мүмкүн бир майдын 10-15-теринен кийин кичине колум бошоп калганда биз ошол убакта дагы ошо жанагы сандык количественный методдор боюнча дагы бир семинар өткөргөнгө мен дагы аракет кылайын. Анан ошол учурда жанагы Элира эжекебиз дагы жакшы айтып кетти. Жанагы эми бардыңыздар эле SPSS деп жатасыздар. Эми ал программа деле азыр мындай жөнөкөй айтканда модадан чыгып бараткан программа да. Азыр мына Stata деген абдан бир жакшы күчтүү программа кирип атат. Мына Аида эжекебиздин Венгриядан күлүп атат. Ал эми окуп көрүп үйрөнүп атса керек. Ошол Statаны да мен бир сыйра көргөзүп, колдонууга көргөзүп берейин. Анан ошол программаны көргөзүп гана эмес, мүмкүн болсо мен ошо жанагы электронный почта же болбосо тиги жанагы шеринг кылып, ошо сиздердин аспиранттардын баардыгы ошол программаны алгандай кылып дагы мен дагы бир шарт түзүп бергенге аракет кылайын. Анан Дүйшөн досум ушул инициатива көтөрүп, ушул азыр биздин Оштогу биздин аспирантурага ошо жардам берип ушул семинар өткөзгөнгө угуп атып, мен абдан кубанып атам. Ошо сага дагы жолу рахмат. Мен ушу баардык мындай сырттан акырын четте унчукпай угуп отуруп, ушул жерде абдан илимге кызыккан жаштар бар экенин көрүп мен абдан ыраазы болдум. Мен мүмкүн болушунча ошо Гүлжамал эжеге мен дагы өзүмдүн салымымды кошконго аракет кылайын. Рахмат. Рахмат чоң. Сиз ушул аябай иштиктүү сунуш жасадыңыз. Кудай буюрса, биз байланышып туруп дагы бир ушул видео конференциябы,
эгер буйруп калса балким бетме бет көрүшүп ушул иш аракет аткарабыз деген ойдомун. Анда эмесе урматтуу кесиптештер, азыр мына 2 саат болуп баратат. Ушул талкууга өтсөк, менимче негизинен суроолор берди окшойт. Ошол талкуу учурунда дагы суроолоруңуздарды мындай билдиргенче сүйлөй берсеңиздер болот. Ошол кимде кандай пикир, кимде кандай суроолор, кимде кандай ушундай талкууда өзүнүн бир сунуштары бар. Ошол жөнүндө айта берсеңиздер. Урматтуу кесиптештер, мындай бир корутундулоо пикирлер барбы сиздерде? Жаңағы жеке гана эмен азыр Урмат агай сүйлөдү эле, Урмат Ханалиев агай, ошондон жана Microsoft Team боюнча. Ушу Microsoft Team боюнча качан сиз ушундай бир эме уюштуруп өтүп бере аласызбы? Потому что биз аны азыр сүйлөштүк, ооба. Аны сүйлөштүк, Кудай буюрса биз аны дайындагандан кийин бардыгыңыздарга билдиребиз. Майдын 15-теринен кийин болжоп туралы азыр предварительно анан абдан жакшы, абдан жакшы. Болжол менен майдын 15-теринде кийин дейли бир 20-ларына жакын кылып мен тиги Венгрияда университетин бүтүрөйүн бир сыйра, анан кийин ошол Zoom менен аркылуу жанагы статаны колдонууга жакшыраак. Анан сиздердин араңыздарда мындай англисче жазып, макала жазып аракет кылган аспиранттар барбы? Бизде абдан көп андайлар. Ошо анткени ошо жана батыштагы журналдарга эми өзүңүздөр билесиздер, ал жака англис тили керек болот. Анан жанагы мына Дүйшөн агайыңыздар дагы жакшы айтып кетти, жанагы бул Кыргызстандын ичинде деле башка мен тиги Кудайберди агайга жолукканда дагы ал киши да айтты эле да, биз эмне үчүн биз өзүбүз ошол эле керек болсо ошол Ожгунун базасында бир журналды биз Scopus'ка киргизе албайбыз деп. Абдан туура маселе. Анткени Scopus'ка сөзсүз эле англис тилинде чыккан журналдар кирбейт. Ал жакта дүйнөнүн бардык башка тилдеринде дагы журналдар кирип жатат. Бирок ошол жанагы мына Дүйшөн агайыңар айтты, ошол Scopus'тун эми жанагындай бир деңгээли критериясы бар дейм. Ошолордун деңгээлине жеткендей кыргыз тилинде жазылсабы же орус тилинде жазылса дагы ошол алардын талабына жооп бере тургандай деңгээлге жеткире турган макалалар керек болот да. Алар андай деңгээлге жеткириш үчүн жанагы Дүйшөн агайыңыздар дагы жолу айтты, жанагы независимый рецензия деп жатты го, ошо blind review деп, ошол нерсе абдан керек да. Вот жанагы ошо абдан туура айтат. Именно бизде ошо жанагындай эчкимди билбегендей деңгээлдеги рецензия жүрбөсө, баягы эле тааныштык, баягы эле жанагындай кылып тиги биздин баягы аксакалдарыбыз эмне үчүн менин журналым, менин макалам чыкпайт экен, же болбосо тиги бирөөнүн макаласы чыкпайт экен деген маселе чыга берет да. Алдай биз андай жерден эч качан көтөрүлө албайбыз да. Ошон үчүн бир кандайдыр бир журналды бир аракет кылып, ошо мен дагы албетте эгер ошондой инициатива болуп калса кошулганга аракет кылам. Бир кандайдыр бир журналды ошондой бир өз алдынча бир ошондой Scopus'тун деңгээлине чыгарганга аракет кылышыбыз керек да. Вот маселе. Ошондо тил жөнүндөгү маселе дагы чечилип калат да. Ал сөзсүз англисче эмес, керек болсо ошол кыргызча болобу, орусча болобу, бирок ошол жанагы методология жана ошону Дүйшөн агайыбыз айтып кеткен жанагы методдорду ошолордун ар бир структурасына тууралап жеткизе тургандай болушубуз керек. Рахмат. Рахмат сизге, урматтуу мырза, чоң рахмат. Кудай буюрса биз дагы байланышабыз, байланышып туруп ушул сиз айткан азыркы маселелерди ишке ашырабыз деп ишенем. Урматтуу кесиптештер, урматтуу коноктор, мына мен азыр бир аз жыйынтыктап коюп туруп, андан кийин биздин ректорубузга сөз берсем. Ушул учурдан пайдаланып, мен сиздерди бардыгыңыздарды Ош мамлекеттик университетинин мына бүгүн бизде администрациялык кеңеште биздин ректорубуз ошо Кудайберди Капаралиевич ушундай маселе койду. Бизде наркы жума, ошо бир жума жалаң видео конференциялардын, вебинарлардын ошол жумалыгы деп эсептелип жатат. Ошондой деп тапшырма
болду. Башта айтканда ошол баардык факультеттерде, структураларда ошол эл аралык мүмкүн болушунча эл аралык жок эле дегенде жакынкы чет өлкөлөр менен Кыргызстандын ичинде ошол уюштурула турган ошо иш аракеттерди биз бүгүн тактап алдык. Ошол наркы жумада Кудайберди Гапаралиев өзү айтса керек, наркы жумада мен силерди ушул биздин видео жумалыкка чакырабыз. Бул биринчиси. Экинчиси, мен башында айтып кеттим, Ош мамлекеттик университетинде ошол илим жумалыктары жүрүп жатат. Бул бизде ошол жыл сайын 90-жылдардан бери өткөзүлгөн абдан салттуу иш-чараларыбыздын катарына кирет. Март, апрель, май айларында ошол университет боюнча илим жумалыктары өткөзүлөт. Анда конференциялар, семинарлар, түрдүү конкурстар, акыл таймаш оюндары студенттер үчүн жана башка ушу илимий багыттагы көп иш аракеттер өткөзүлөт. Мына ушул иш аракеттерибиз мына азыр карантинге карабастан абдан жакшы өткөзүлүп атат. Тескерисинче бир кафедра бир күндө, бир факультетибиз 10-12 күндө бүтүп атышат. Эл аралык болбосо дагы азырынча ушул аймактык конференцияларыбыз студенттер арасында болуп атат. Мына өзүңүздөр балким социалдык тармактардан көрүп турсаңыздар керек. Мына ушуларга дагы сиздерди катышууга чакырабыз. Биз ошол диссертациялардын, илимий макалаларыбызды талкуу жүргүзүп атабыз. Ошол отуруп алып эле ошол онлайн конференцияларыбызда мына ушундай иш аракеттер өтүп атат. Урматтуу кесиптештер, мына ушуга дагы чакырабыз сиздерди. Андан кийин биз быйыл 80 жылдык юбилейибизге өткөзө турган пландарыбыз бар болчу. Майдын 28-29-унда конференция уюштурат элек, бирок эми кырдаалга жараша конференциябыз эртели кечпи буйруган күнү болоор, бирок сөзсүз түрдө 80 жылдык мааракеге арналган атайын юбилейлик жыйнак чыгарабыз деп турабыз. 15 апрелге чейин биз макалаларды кабыл алууну жарыялаган болчук, бирок ошо майдын 5-ине чейин узарттык. Бизге аябай көп жактардан макалалар келип атат. Ошол сиздерге каттарды жөнөткөн элек. Зарыл болсо дагы ушул айтып койсоңуздар, окуу жайларыңыздарда макалаларды сиздерден дагы күтөбүз. Андан кийин өзүңүздүн мына Дүйшөн мырза абдан мазмундуу бизге доклад жасап бердиңиз. Биз Казакстанда да системаны абдан жакшы көп жактарын билдик. Мурун деле кесиптештер аркылуу билчү элек, бүгүн сизден да конкреттүү билдик. Мына биздин Ош мамлекеттик университетинде дагы ушул аспиранттар үчүн абдан илимпоздор үчүн абдан жакшы шарт түзүлгөн. Баштан эле балким кабарыңыздар бардыр. Биз дагы ушул июнь айында атайын жаш окумуштуулардын ошо өзүбүздүн дем алуу аймагыбыз бар. Ак Бура суунун боюнда. Мына ошол жерде атайын илимий изилдөөлөрдүн методдору жана методологиясы деген конференция жаш окумуштуулар мектебинин семинарын уюштурчу элек. Эми Кудай буйрса, эгерде андай мүмкүнчүлүк болбосо, анда дагы ошол онлайн семинар уюштурабыз, вебинар уюштурабыз. Аны дагы сүйлөшөбүз. Анан аспиранттарыбызга мына бая Дүйшөн мырза айтып кетти, методология. Илимий изилдөөнүн методдору жана методологиясы деген предметти бизге ВАКтан былтыркы жылы киргизилген. Биздин аспиранттарыбыз быйылдан баштап окуй башташты. Мурун окубайт эле. Бирок окубаганы менен биз ошо Дүйшөн мырза экөөбүз дагы мурун сүйлөштүк эле, мындай аңгемелештик эле. Биздин аспиранттарыбызга ушул январь айынан баштап кийинки декабрь айына чейин ошол илимий конференциялар болот. Илимий изилдөө иштерине киришүү дегенден баштап, методдорунан баштап бүт баардык аракеттер боюнча аспиранттар, ошол биздин аспиранттарыбыз гана эмес, ошол Ош шаарынын аспиранттары дагы ошол келип катышып, биздин ошол зоналыбызда келип ошого катышып кетти эле да. Анан экинчи маселе бизде мына Scopus Web of Science системасы маселе ошол эмгектерин чыга алуу Кыргызстан боюнча эле мына Казакстанда деле жолго өтө эле коюлуп калды деп айтпаганы менен коюлуп баратат. Бирок Кыргызстанда бул маселе аябай актуалдуу болуп турат. Албетте мыкты публикация керек аны үчүн. Анан башка объективдүү субъектив жактарындагы Дүйшөн мырза сиз айтып өттүңүз. Биздин университетте бул боюнча абдан жакшы колдоо бар. Мына быйыл ошо Кудайберди Гапаралиевичтин жемилгеси менен бизде Scopustан бир макала чыгарганга, 2 макала чыгарабы, канча макала чыгарса дагы чоң стимул дагы акчалай төлөп берилди. Бул акчаны дагы мындан ары дагы көбөйтүү деген ушу максаттар турат. Канча макала чыгарса, ошончолук көбүрөөк суммадагы ушу акча бизде болуп атат. Эми бул биздеги жактардан өзүбүздөгү урматтуу кесиптештер. Анан ушул Ошмуда уюштурулуп жаткандыктан мен силерге ошо Ошмудагы ушул бүгүнкү маселеге тиешелүү айрым маселелерди айтып өттүм. Анан мен бул жерде Дүйшөн мырзага мен дагы бир ушул сунушум бар эле. Биз сиздер менен биргеликте балким келечекте Кудай буйрса
ушул биргеликте ушул илимий долбоорлорду жазсак, мен бая башында бекеринен сураган жокмун, ошол прикладдык илим кандай каралып атат, мамлекеттин ага болгон көз карашы, стимулу кандай деп. Бизде абдан жакшы прикладдык изилдөөлөрүбүз абдан көп изилденип жүрөт. Ошону менен биргеликте ушул долбоорлорду жазып, андан биргеликте диссертациялык кеңештерди ачсак деген дагы ошо пикирлерибиз бар. Менимче бул келечектин иши. Мындай ушул Казакстан мененби, башка чет өлкөлөр менен бизде ушул илимий интеграциялануу биздин негизги приоритеттүү иштерибизге ушул маселелер кирет да. Ошондуктан мына ушундай перспективаларды алдыга койсок, андан кийинки маселе, урматтуу кесиптештер, Ош мамлекеттик университети мен башында айтып кеткендей, наркы жумада, андан кийин дагы ушул онлайн семинарларыбызды, вебинарларыбызды, видео конференцияларыбызды буюрса улантабыз. Ушул кабардар болуп турсаңыздар, массалык маалымат каражаттарына, ошол өзүбүздүн коллегаларыбыздын WhatsApp группаларына анан байланышып баштап турабыз. Бүгүн урматтуу Дүйшөн мырза, сизге аябай чоң ыраазычылык билдирем. Биз экөөбүз ошол семинарды кандай форматта өтсөк деп күндө сүйлөшүп, көз караштарыбызды такташып дагы аттык. Менимче бул вебинарыбыз мындан кийин дагы уланат деп ишенем, албетте. Андан кийин дагы бир сиздерге эскертип койчу маселе, ушу Дүйшөн мырза эртең биздин илим жумалыгынын алкагында биздин Орус филологиясы факультетинде Web of Science жана Scopus системаларына эмгектерди жарыкка чыгаруу деген темада онлайн семинар өтөт. Мына ошого дагы катышсаңыздар болот. Бул 26 апрель эртең саат 14:00-дө. Мына ушул конференцияга дагы сиздерди чакырабыз. Чоң урматтуу кесиптештер, баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем. Мен азыр сөздү биздин Ошмунун ректору, доцент Кудайберди Гапаралиевичке берем. Рахмат, саламатсыздарбы дагы бир жолу, урматтуу кесиптештер, урматтуу бүгүнкү семинардын катышуучулары, Дүйшөн Алиевич. Мен биринчиден ушул сизге дагы ыраазычылык билдирип койгум келип атат. Мен ошо башында катыштым эле, анан талкуу учурунда бир аз болбой калдым. Атак ошол сиздин мурдагы семинарларыңызга, ошол вебинарларыңызга катышып жүргөн киши катары мен ошол бүгүнкү Дүйшөн Алиевичтин презентациясын, ошол жерде козголгон темалар бүгүн Кыргызстанда жалпы эле биздин университетте дагы баардык жаш изилдөөчүлөр үчүн абдан актуалдуу деп эсептейм. Дүйшөн агай дайым белгилейт, ошол мындай биз жөнөкөй нерсени айталы, абстрактный нерсени айтпайлы, же болбосо айткан нерсебиз эң жөнөкөй түшүнүктүү болсун. Баягы кээ бир окумуштуулар өзүмдөн башка эч ким түшүнбөсө, бул абдан салмактуу макала же жумуш деп эсептегендер бар да. Наоборот, ошол Дүйшөн агай дагы эң негизги принцип ошол түшүнүктүү, эл түшүнгөн, элге пайдасы тие турган иш болсун деген критерий болуп атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, бүгүнкү биздин жаштар үчүн бул абдан маанилүү болуш керек. Мен эми көрүп атам, көбүнчө аспиранттар, жаш окутуучулар кирип атат. Албетте, сиздер ар бириңиздер өзүңүздөрдүн илимий жетекчилериңиздер менен мүмкүн бул теманы дагы талкуулайсыздар, салыштырып көрөсүздөр бүгүнкү жасап аткан иштериңиздерди, жанагы эң башындагы эле канча этаптан туруш керек, кайсы этаптан башталып, кайсы этап менен бүтүш керек деген пункттарды ошол өзүңүздөрдүн жетекчиңиздердин пикири менен канчалык дал келет, канчалык ошол жерде маселе бар, менимче талкуулап бул семинар уланып, дагы суроолордун топтому пайда болуш керек. Бүгүнкү мына семинар жалпы эле мына биздин республикадагы дүйнөдөгү кырдаал, ошол бүт дүйнө бир кичинекей айыл болуп калгандыгын дагы бир жолу тастыктап койду да. Анан ушундай вебинар жасап, ушундай конференцияларды уюштуруу мүмкүнчүлүктөрүбүз буга чейин дагы болгон. Баягы пайдалуу жагы катары биз ушул мезгилде ушул дистанттык технологияларды, вебинарларды бир кеңири колдонгонго аргасыз көнүп атабыз дегендей. Бул менин оюмча баардыгыбыздын убактыбыз абдан тар.
мындай тынч мезгилдерде мындан да тар болот. Биз ар бир Дүйшөнөгай Астанадан алып келип, анан бул жака бардыгыбыз чогулуп, анан кийин уюштуруп, канча чыгым кетирип, убакыт кетирип отурбай эле мындай семинарларды ошол күн сайын керек болсо уюштурганга толук мына биздин бүгүнкү дүйнөлүк технология бардыгы мүмкүнчүлүк берип аткандыгын бүгүн көрүп атабыз. Анан ошон үчүн мен эң негизгиси ушул Дүйшөнөгайдын ушул бир киши болсо дагы бир нерсе үйрөнөйүн, мага бир маалымат бериң десе, ушул өзүнүн убактысын бардык ишин жыйнап жыйыштырып коюп, ушул бергенге даяр да. Бул киши окумуштуудун башка кээ бир окумуштуулардан айырмасы ушул жерде. Анан көпчүлүк мындай маалыматы бар кишилер мен мейли окуп берейин, бирок мага канча төлөп бересиңер саатына, минутасына деши мүмкүн. Ошон үчүн Дүйшөнөгай биринчиден ошо биздин Ош мамлекеттик университетинин бүтүрүүчүсү катары, экинчиден ушул биздин Кыргызстандын патриоту, Ош мамлекеттик университетинин патриоту катары дайыма ушундай жаңы маалыматтарды бергенге даяр. Биз тилекке каршы бул мүмкүнчүлүктү толук колдоно албай жүрөбүз. Бүгүндөн баштап менимче бул нерсени дагы улантабыз деп ойлойм. Мына эртең эле Web of Science Scopes индекске кирген журналдарга макаланы кантип чыгаруу керек деген темада вебинар болот деп атасыздар. Ал жерге сөзсүз катышыш керек элдин бардыгы. Бүгүн көпчүлүк учурда ушул индекстерди барып базалык журналдарга чыгар десек эле ар түрдүү ойлорду айтып жүргөндөр көп да. Ал жерге чыгарбайт экен, анан ал жерге мынча сом төлөш керек экен, же болбосо ал Web of Science деген журналды көрсөтчү мага дегендер дагы бар. Тилекке каршы Scopes деген журналың каерде, мен бир экземплярын көрөйүнчү дегендер бар. Ошон үчүн айрыкча бул мына жаш биздин изилдөөчүлөргө тиешелүү. Бул дүйнөлүк ушул тенденция ушуга баратат да. Мисалы мына элементардык YouTube каналын караңыздар. Мына эң мыкты окулган, мыкты көрүүдүн саны жогорулашына карап, атайын авторитетный видео базалар пайда болуп атат, азыр көрүп атасыздар. Эгер сен даярдаган видео же сен даярдаган кандайдыр бир материал эгер мынанча просмотрдон ашса, сен бул автоматтык түрдө ушул базага түшөт дегендей. Вот ошол эле нерсе болуп атат. Scopes Web of Science деген дагы ошол сыяктуу эле база. Эгерде ошол белгилүү талаптарга жооп берген макала даярдасаң, анда ошол макалаң ошондой базада бар, журналга чыгарганга мүмкүнчүлүгү бар. Же болбосо абдан жакшы, мен бүгүн абдан кубанычтамын. Бүгүн бизге Урмат Тыналиев агайдын да катышып атканы. Мына бул жанагы бир айлы болуп калдык дегенибиз ушул болуп атат. Бүт дүйнөлүктөн ар түрдүү точкасынан мына катышып отурушат. Урмат агай менен мен 1-2 ай мурун эле келип, чогуу сүйлөшүп, абдан көп пландарды түздүк элек. Бизге мына буюрса, мен дагы эле күтүп атабыз. Ушул жакшы тынчылык болуп кетсе, ушул биздин кыргыз-түрк факультетине жетекчи болуп келип атат. Буюрса, чогуу дагы бир топ маселелерди ишке ашырабыз. Бирок ушул журналдар боюнча биздеги бүгүнкү эң актуалдуу маселе, биз ошол чыгарган макалабыз ошол базага да, эл аралык базаларда бар журналга, эгер университеттин журналын жеткирип ала турган болсок, бул өтө чоң прорыв болот эле да, илимдеги өтө чоң прорыв болот эле. Мен ошол багытта иштөөдүн үстүндө дагы бир топ тапшырмаларды берип, мына Гүлжамал Маматовна да белгилеп кетти. Тиги биз биринчиден ошол багыттар боюнча бөлүү журналдарды, экинчиден ошол бүт талаптарына ылайыктап, жөнөкөй кылып көрсөтүү. Эң көп суроо болот бизде, мындай бир пессимисттик дагы ойлор бар да, биздин журнал кантип эле ошол жака кирип кетсин, биздики кирбейт ал жака деген ойлорго өткөндө бир вебинарда жакшы ой айтты эле биздин Нурлан деген агайыбыз. Ошону айткым келип атат. Силер күнөөлөбөгүлө, силерде бардык нерсе бар. Керек болсо ошол баалуу макалаларыңар, баалуу абдан мыкты илимий журналдарыңар бар. Болгону силер аны элге көрүнүктүү текчеге коюшту билбей атасыңар. Ошол элге көрүнүктүү текчеге койгонду үйрөнүү же болбосо ошол критерийлер болуп калып атат да. Эгерде биз ошол өзүбүз жасаган ишти кагазга экземпляр чыгарып, бекитип коюп, өзүбүздөн башка эч ким окубасын деп отура берсек, анда эч жака жыла албайбыз. Эгерде ошону
белгилүү көрүнүктүү жерге коюп, ал жерге шилтемелердин саны, цитированиялердин саны деген сыяктуу бир топ маселелерди ишке ашыра турган болсок, анда бул биздин журналдардын деле кайсы бир сериялары тез эле бул Web of Science, Scopes же жана башка ошол эл аралык стандартка киргизип коюуга толук мүмкүн деген менде терең ишенич бар. Вот ушул багытта иштеп атабыз. Албетте бул ушул жанагы слепое рецензирование, анын инструкциясы, тартиби ошолор боюнча дагы тиешелүү иштер болуп атат. Эми албетте буну дагы аракет кылышыбыз керек. Бирок биз ушул биздин вестник киргенде анан ушуга чыгарабыз деп күтүп отура бербестен, азыр биздин жаш окумуштуулар ошол бүгүнкү күнү ошол базада бар журналдарга, мына Урмат ага эң туура белгилеп кетти. Көпчүлүк ойлойт, бул англис тилинде гана журналдар Web of Science болот деп. Жок. Россиянын, орустардын бир топ журналдары, казактардын журналдары, англис тилдүү эмес, башка тилдеги, орус тилдеги журналдардын толтура ошол базаларда бар журналдар бар. Болгону ошол журналдарды таап, анан эң негизгиси ошол илимий макалабыздын деңгээли болуш керек. Эми мен баягы мүмкүнчүлүк болуп калып, кичине кыска өзүм оюмду да айтып койгум келип атат. Мен дагы ушул Гүлжамал Маматовна белгилеп кетти, ушул кийинки жуманы толугу менен ушул биздин университетте ушул веб онлайн конференциялардын жумасы деп эсептеп жатабыз. Ар бир тармак, ар бир багыт боюнча ушул кайсы бир теманы талкуулайлы. Биз университет өндүрүш деп атабыз. Университет бүгүнкү проблемага кандай жардам берет? Мисалы, медиктер ошол пандемия боюнча алып чыксын деп атам. Экономисттер кайсы экономикалык проблеманы, кандай экономикалык последствияларды бар, биз кантип чыксак болот деген окумуштууларыбыз сунушун айтсын деп атабыз. Бүгүнкү күнү ошол биздин эң актуалдуу маселелерибиз ошол да. Университеттин миссиясы дагы ошол жергиликтүү мамлекеттин проблемасын чечкенде салым кошсо, анан университет катары толук мындай бир миссиясын аткарды деп эсептегенге акыбыз бар болот да. Ошон үчүн мен ушундай сунуш менен чыктым. Мына изилдөөчүлөр отурасыздар, бардык факультеттин өкүлдөрү отурасыздар. Бүгүн эртең факультеттин декандарына ошол оригиналдуу темалар менен сунуштарды бериңиздер. Азыр биз бүгүн эртең 2 күн убакыт бердик. Ошол кайсыл темада, кандай форматта уюштурабыз деген программасын берүү үчүн. Албетте мен айтып атам, бул бир университеттин ичинде болбош керек, андай кабыл алынбай. Сөзсүз бир нече университеттердин катышуусу менен, өкүлдөрдүн, керек болсо чет өлкөлүк университеттердин өкүлдөрүнүн катышуусу менен болсун деп. Бүгүн Дүйшөн агай, сиз ошол биздин жакшы пландарыбыздын башталышы болуп, төл башы болуп бүгүн баштап бердиңиз. Ошон үчүн сизге дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм, ушул сиз менен кызматташыбыз мындан ары уланат. Биздин окутуучулар, окумуштуулар бир топ жолу Назарбаев университетине барып келген. Ошол Назарбаев университетиндеги Дүйшөн агайдын факультети, факультетиңиздин жамааты, деканыңызга мен атымдан салам айтың. Алар менен дагы бир топ пландарды кылган элек. Ошол жалпы эле талкуулай турган темалар боюнча, ошол эле компетенттүүлүктөн баштап, ошол жалпы бир топ темаларды чогуу биз ошол Skype аркылуу талкуулаганбыз деканыңыз менен. Менимче ошол боюнча дагы менин сунушум бар. Мүмкүн бүгүн эртең сүйлөшүп калсаңыз, ошол кийинки жумага дагы бир мындай бир кызыктуу башка темаларды дагы алып чыксак. Биздин мына жаш мугалимдер, жаш изилдөөчүлөр абдан көп нерсеге муктаж да. Биз болгону ушуларга мүмкүнчүлүк ачып, ушундай нерселерди угузуп, күнүгө бирден сөз калса дагы бул келечек үчүн жакшы болот деп ойлойм. Ошого ал эми катышуучуларга мен ойлойм, бүгүн ушул бүт мындай биздин эң креативдүү, эң патриот, эң өзүнүн үстүнөн иштегиси келген изилдөөчүлөр, окумуштуулар катышты деп ойлойм. Сиздерге өзүмдүн атыман чоң ыраазычылык билдирем. Бул жерге келип катышуу дагы бир чоң маселе да. Кээ бир изилдөөчүлөрүбүз, кээ бир жаш мугалимдерибиз бул жерде мындай нерселерге катышканга убактысы болбой, башка иштер менен жүргөн болушу да мүмкүн да. Ошон үчүн сиздерге өзгөчө ыраазычылык. Иштериңиздерде ийгилик болсун. Ар дайым силердин дагы илимий изилдөө иштериңер сапаттуу болсун. Ушул Дүйшөн агай индекске кирсеңер, Дүйшөн агайды кандай болсун келечекте. Сиздерге башка окумуштуулар шилтемелерди жасасын. Келечекте буюрса биздин университеттин илимий журналы ушундай эл аралык деңгээлде индекске кириш алуу, импакт факторлуу журнал болуп, Дүйшөн агайлардын макаласы биздин вестниктерде чыга баштасын. Ийгилик, дагы бир жолу
Ким орозо кармаган болсо, мына ороз айында башталды, урматтуу кесиптештер. Орозоңуздар кабыл болсун. Жакшы тилектер менен орозо тутуп атасыздар. Ошол биздин заман бир нугуна түшүп, жакшы абалга келели деп тилек кылалы. Чоң рахмат.